15. bölüm Hicrattın 7. yılı. Peygamberimizin hükümdarlardı İslam'a çakırısı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dini cana çakırığı calpı bolup sanala. Bir ulutka ce bir aymakka gana teşelü emes. Allah Teala göptügün ayatlarda bul meseleni bayandagan. Rasulum, aytkın, ey insanlar, men silerdim bağırınarga jönötülgün Allah'tın paygambarımın. Uşundan ulam paygambarımızın çakırısı, albette bir gana kebir Arap ruhlarına, insanlardın bir bölügünü je belgülü aymaktar menen çektelbeyt. Bütkül adamzatka uşul ıymanga jana, İslam'a çakırı ününün uqturulusu, zarıl bolgon. Bul üçün Hudaybiya tınçtığınan giyinki vakit en ıngaylı uçur ile. Antkeni gelişim boyunca 10 yıl soğuş toktotulgan. Hicrattın 7. yılı, Muharram ayı. Paygambarımız bir günü sahabaların toptop. Allah meni bütkül adamzatka rahmat, merim kılıp verdi. İslam'da cayu milletinde mağa jardamçı olgula. Havarilerden Maryam oğlu İsa'ya karşı çıkan darı siyahtu, silerden mağa karşı çıkpağıla, dedi. Sahabalar, o Resulullah, havariler İsa aleyhisselam'a kandayça karşı çıkışkan, dep suraştı. Resulü Akram düşündürdü. Men silerde çakırgan, vazifaga alda havarilerin çakırgan. Birok anın yakın yerlerge jibergen kişileri öz ıktıyarları menen barışıp, salamattıkka yetişken, alıs jakka jibergisi kelgen kişileri bolso, baruudan kaçışkan. İsa aleyhisselam bul jagdaydı Allah'a aytıp arızdandı. Baruudan eringendirdin ar biri jönötülö turgan elderdin tilin bilisse dagı al günü tünüp kalıştı. İsa aleyhisselam alarga bul degen Allah mani verip silerge dayındagan iş, kana jönögülö dep aytkandan kiyin alar jönöşkön. Munukkan sahabalar, o Resulullah, biz saga bul boyunca jardamçı bolobuz. Bizdi kaalagan jagyňa jönötüber, deşti. Kim kayakka jana kimge jönötüldü? Resul-u Akram İslam'a çakıruu maksatında sahabalarından Dıhyatul Kalpti Vizantiyanın Çıgış Rim İmperiyasının Kayseri İrakliğe mında çatkanda uşul doğrulurdu Rim Vizantiya mamleket başçısına Kayser, İran şahına Kisra, Misir mamleket başçısına Firavun, Yemen hükümdarına Tubba, Habaş hükümdarına bolsa Najashi dep aytılçu. Dıhyatul Kalpti Vizantiyanın Nıçatkında Çıgış Rim İmperiyası'nın Kayseri, İrakliğe, Amr bin Umayya ad-Damrini, Habaşistan'dın Najashisi, padişası, Ashamağa, Abdullah bin Huzafan'ı, İran'dın Kisrası, padişası, Husraf Parvizge, Hatıp bin Abu Baltan'ı, Egipet'ten Faraon'u, padişası, Mukafkıs'ka, Salit bin Amr'dı, Yamama'nın valisi, Havza bin Ali'ge, Şuca bin Vahb'dı, Gassan'dın maliki, Munzir bin Haris bin Abu Şamir'ge cönöttü. Cönötülgün elçilerden bağırı, bargan mamleketlerinin tillerin bilişetiyle, Paygambarımız joğurudagı hükümdarlarga bul elçileri arkılı katta cönöttü. Kat yazıp çatkanda sahabalar hükümdarlardın mühürsüz kat oku bastıklarını aytıştı. Resul-u Akram, kümüş şakettin üstünü katar katar menen cazu cazdırdı. Allah, Resul, Muhammed. Ağlamdın sıymığı mınavşul şakegin ömürünün akırına çeyin tağındı. Kazaval gondon giyin gezegiminin Hazreti Abu Bakır, Hazreti Umar cana Hazreti Osman tağınıştı. Gündördün birinde Hazreti Osman'dın kolunan Ariş kuduğuna düşüp getip joğulgun. Kuduktun suusun çıkarıp izdegende de tavılgan emes. Najashi'nin İslam'a çakırılışı.
Хиджраттын 7-нчи жылы, Мухаррам айы, пайгамбарыбыз алгач Амир бин Умайянын колуна төмөнкү катты карматып, Хабашистандын Нажашиси Асхамага жөнөттү. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллахтын расулу Мухаммаддан Хабашистандын Малики Нажашиге: "Эй Малик, мусулман болушуңду тилек кылам. Мен сенин атыңдан Ла илаха иллаху Малик Куддус Салам, Мумин, Мухаймин сыпаттарына ээ, Аллахка мактоо жана шүгүр айтам жана күбөлүк берем. Марьямдын уулу Иса Аллахтын кулу жана сөзү. Аллах ал сөздү кун буйругу менен Исага дене берген жана ал рухту өтө таза жана намыстуу жана дүйнө жашоосунан толугу менен четтеген Марьямга үйлөдү. Ошентип Мариямдын боюна Иса бүттү. Кандай эле адамды Аллах кудурет кулу менен мужиза катары жараткан болсо, ошондой эле Аллах Исаны жаратты. Эй Малик, сени теңдеши, ортогу жок бир Аллахка ыйман келтирүүгө жана ага ибадат кылууга, мага уюуга жана Аллах тарабынан мага жөнөтүлгөндөргө ишенүүгө чакырам. Анткени мен Аллахтын ушуларды таблик кылууга кызматчы элчисимин. Сени жана элиңди азиз жана жалил Аллахка ыйманга чакырам. Азыр мен ислам принциптерин таблик жана насаат кылдым. Сен да насаатымды кабыл кыл. Салам хидаятка баш ийгендер менен болсун. Мадинадан Хабашистанга чыккан элчи Амир кошумча төмөндөгү милдеттерди ишке ашырмак. Биринчиси, мындан мурда ал жакка көчүп барган мусулмандарды Мадинага жөнөтүүсүн Нажашиден сурануу. Экинчиси, мусулман мухажирлердин арасында жүргөн жесир аял Адрети Умму Хабибаны пайгамбарыбызга никеге туруусун Нажашиден сурануу. Хабашистанга барган элчи Амир разияллаху анха Нажашиге пайгамбарыбыздын куттуу катын тапшырды. Нажаши ааламдын мырзасынын катын урмат менен колун алып, көздөрүнө сүртүп, өөп башына тийгизген соң гана кишилерине окутту. Кат окулуп бүткөн соң дароо тактыдан туруп, кичипейилдик көрсөтүп жерге отурду. Анан күбөлүк берип мусулмандыгын жарыялады да, эгер жанына барганга мүмкүндүк тапканымда сөзсүз бармакмын деди да кошумчалады. Ал китебейлери болгон жөөттөр менен христиандар күтүп жаткан жалпы пайгамбар Муса пайгамбар эшек минет деп Иса пайгамбардын келерин сүйүнчүлөгөндөй, Иса пайгамбар да төө минет деп Мухаммад пайгамбардын келерин сүйүнчүлөгөн. Кана эле мына ушул салтанаттын падышалык ордуна Араб Мухаммаддын кызматкери болсом, ага кызматкерлик салтанаттан өтө жогору турат. Каттын кутуга салынышы. Нажаши Асхама андан кийин пилдин сөөгүнөн жасалган куту алдыртып, пайгамбарыбыздын катын ичине салып, бул каттар кутуда турганда Хабаштарда, Эфиопторда жакшылык менен береке азайбайт деди. Расул Акрамдын катына окшогон бир каттын алигече Шамда бир кишинин колунда экендиги айтылат. Ал киши ал катты Хабаш базарынан алганын айтат. Алынган маалыматка караганда кат 23-33 өлчөмүндөгү териге күрөң сыя менен жазылган. Каттын 17-нчи сабынын аягында тегерек мөөрдүн изи бар. Бул мөөр 2,5 сантиметр диаметринде жана ылдыйдан жогору карай Мухаммад келмеси бир сап, Расул келмеси бир сап, Аллах келмеси бир сап болуп 3 сабы бар. Амир бин Астын Нажашиден суранычы. Курайштын саясат боюнча даанышманы Амир бин Ас ал кезде Хабашистанда болчу. Амир бин Умайянын
Najashi'nin aldığına girip çıkkanın gördü. Buğa katuu açuulanıp mümkünçülügün taap Hazreti Amr'dı jok kılunu plandadı. Uşul maksatta bir günü Najashi'nin aldığına geldi. O hükümdar, senin canına bir kişinin girip çıkkanın görüp çatam. Al degen bizge düşman bir kişinin elçisi, anımağa tapşır, men anı öltürüyün dedi. Bu söz Najashi'nin kanın kaynatıp jiberdi. Açuusunan Amr'dı alakanının sırtı menen bet talaştıra çaptı. Deldirey tüşkün Amr murdum sınıp ketti de oyladı. Najashi ağa, sen Musa paygambarga gelgen Namusu Akbar, Cebrail, vahi alıp gelgen zattın elçisin öltürgün gelip çatat oşondoy bu dep açuulana süylödü. Amr, o hükümdar, çının deli al paygambar bu dep suradı. Najashi tümündögü jopdu berdi. Uyatsağa ey Amr, sen menin sözümdü ukkunda tezinen aga moyunsun. Antkeni kasam içim. Al hak joldo jürot jana Musa paygambar faraondu koşuunu menen jengendey al da özünü karşı çıkkandardı jenget. Amr'dın hidayatka jetti uwagı emi gelip jetti. Najashi'ge sen aga kılçu İslam biatımdı kabıl kılasın mı dep suradı. Najashi makul boldu. Amr paygambarımızdın namına Najashi'ge İslamiyatı kabıl kılığı antın berdi. Bir oğı imanga gelgenin yoldaşlarından jaşırıp jürdü. Hicrattın 7-nji yılında Habaşistan'da İslam'a giriş sıymığına jetken Amr bin As bir yıldan keyin Hicrattın 8-nji yılında Madinaga gelip Hazreti Resulullah'tın aldığında imanın açıkka çıkarat. Musulman bolgonun tartım bastan jaryalagan Habaşistan'dın Najashisi Asxama elçi Amr bin Umayya'ga kat berdi. Katta Hazreti Resulullah'tın kal olurun orundatkandığını aittı. Ayrıkça ağa bağlı bilekterdi berip jibergenin kavarlap, eger kalasa özü da gele aların açık bildirdi. Ummu Habiba'nın paygambarımızga nikelenişi. Ummu Habiba razıyallahu anha Kurayştın başçısı Abu Sufyan'dan kızı olçu. Dininde erkin jaşaybız dep güyösü Uvaydullah bin Cahşminin Mekke'den Habaşistan'a göçüp ketken. Uvaydullah ginçerek Hristiyan dinine girse de al öz dinin bekem garmandı. Oşundan gövetbey Uvaydullah ölüp Ummu Habiba cesir kaldı. Oşul maldarda tüşünü Ubaydullah girip ey Ummul Muminin degenin uğat. Munu Hazreti Resulullah anı nikeli valarına jorugan. Belgili olgondoy Arap ayaldarı tengin tapmayınca güyögü çıkış jömez. Hazreti Ummu Habiba da çoçun jerde tengin tap baş koşalbagandan kıyın avalda kalgan. Muna şunday dinim dep mekeninen uzak туугандары менен жакындарынан обочодо жалгыз калган абирдүү аялдын сыйга жетүүсү албетте керек эле. Натыйжада Расул акрам менен никелешип баш кошту. Пайгамбарыбыз муну ишке ашырууну Najashi'ден сураган эле. Najashi пайгамбарыбыздын каалоосун орундатып, Hazreti Ummu Habiba'nın никесин ага байлады. Мусулман мухажирлердин Madinaga jönötülüşü. Hazreti Resulullah hükümdar Asxamadan Müslüman muhacirlerde Madinaga jönötüsün kaalagan. Asxama bul arzusun orundattı. Hazreti Cafar'dın başçılığında muhacirlerde kemeler menen Madinaga jönöttü. İrakli'din İslam'a çakırılusu. Hicrattın 7-nji yılı, Muharram ayı, Rasulu Kibriya sahabalarından Dıhya bin Halifa al-Kalbini Vizantiyanın imperatoru İrakli'de İslam'a çakırı üçün tömendögü kattı berip jönöttü. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah'tın yoluna tüşkündürgü salamdar bolsun. Hidayat yoluna tüşkündürgü
Salamdar bolsun. Mından giyin, ey Rim elinin başçısı, seni İslam'a çakıram. Salamat bolu üçün Müslüman bol. Allah sıylığındı yekese kılısı üçün Müslüman bol. Eger bul çakırımdı kabıl kılbasan, kim bağal dıykandardın, bütkül atuğuldarındın günösü moynuna ilinet. Ey kitabeyleri, ortobuzdu tüzöp, öz ara bir gelişimge geleli. Jalgız Allah'a kulduk kılalı. Ağa, eş nerseni şerik kılvaylı. Oşundu ele Allah'tı taştap, biri biribizde kuday kılıp albaylı dep aytkın. Eger alar karşı bolsa anda, bizdin musulmandıkımızga küvö bolgula degile. Ali İmran Suresi 64. Ayat. Dıhya raziyallahu anha, Rim hükümdarı İrakli'ge Rasulullah'tın kuttuğu katın kıska uakta jetkirdi. Kat okulup jatkanda hükümdardın çekesinden tergetti. Sulayman paygambardan giyin, men mınday Bismillahirrahmanirrahim dep baştalgan kattı, gürgün emesmin dep kattı öp başına tegizdi. Oşol uçurda eç nersesin açık jaryalabastan suraştırıp izildep körünü tuğra gördü. Abu Sufyan menen İrakli betme bet. Ezildep körünü çeçken İrakli canın dağlarga paygamber ekenin aytkan uşul kişinin koğumunan kişi jok bu de suradı. Uşul malda soğda işi boyunca Abu Sufyan Kurayştın geybir kişileri menen Şam'da jürgün. Anı joldoştor menen birge oşol uçurda Şam'da bolgon imperatordun aldına alıp gelişti. Okuyanın kalgan bölgün Abu Sufyan mınday bayanday. İrakli'den aldına geldik. Biz de aldına oturguzup kotormo çarkılu. Paygamber ekenin aytkan bul kişige uruk tuğgandık çaktan kimin en jakınsın dep suradı. Uruk tuğgandık çağınan en jakını men min dedim. Meni aldığa joldoştorumdu artıma oturguzdu. Bularga ayt. Men paygamber ekenin aytkan oşol kişi jönündü. Bul kişiden geybir nerselerdi surayım. Bulmağa jalgan aytsa, siler jalganga çıgarasıñar. Allahqa kasam içem. Joldoştorum tarafından jalganımdın ar jakka jayılıp ketüüsünen korkpoğanımda, paygambar jönündö sözsüz jalgan aytmakmın. Anan hükümdarı köbüzdün ortobuzda, suroo, jooptuu, tömöndögü mayek jürdü. Aragarda ata tegi kanday? İçibizde anın ata degi abdan uluu. Ata babalarından jetekçi çıkkan bı? Jok. Anı kimder erçit? Eldin aldınkılar bı, je jakırlar bı? Göbünçe eldin jakır katmarı. Ağam uyugandar göbeyüde bı, je azayuda bı? Azay bastan teskersince göbeyüde. Anı dinine girip, jaktır bastan çıkıp ketkendir bar bı? Jok. Al sözünü turbay antın buza bı? Jok anda emes. Бирок биз азыр аны менен согушууну бир мөөнөткө токтотууга анташканбыз. Мына ушул мөөнөттө эмне кылып жиберерин билбейбиз. Антын бузуп коёбу деп коркобуз. Абу Суфьян эскерет. Аллахка касам ичем, берген жоопторума ушул сөздөн бөлөк эч нерсе кошумчалай алган жокмун. Аны менен согушуп көрдүңөрбү? Ооба, согуштук. Согуштар кантип натыйжаланды? Jeñiş bir de bizge, bir de alarga ötçü. Silerden mından murda paygambarlık menen kelgen birөө болдубу? Jok, bolgon jok. Al silerge emnelerdi buyurat? Bir Allah'ka gana ibadat kılığını, jana aga eş bir şeriktik koşponu buyurat. Atalarımız tavınıp kelgen nerselerde bizde tiyat. Namaz okuunu, tuğra jürüünü, kolunda jokturgo sadaga berüünü, Aram nerselerden saktanuunu, antında turuunu, amanatты esine berüünü, tuugandarga jakşı mamlede boluunu, jana alardı ziyarat kılıp turuunu buyurat. Bul mayekten soñ İrakli, kotormoçsu arkılıu, Abu Sufyanga mınday dedi. Ata tegin suradım, araŋarda kadırlıu uruktan bolgonun aittiñ. Paygambarlar ansız dile koomdorunun eñ kadırlıu uruktarınan tandalıp jönötülöt. Ata babalarından jetekçi çıkıp çıkpaganın suradım. Sen jok dedin.
Eger ata babalarından jetekçiler çıkkan bolsa, bul da atalarının mülkün kaytarıp algısı gelgen neme degen bütümgö gelmek min. Men araŋarda mından murda paygambarmın degen kişilerden çıkıp çıkpaganı suradım. Jok çıkkan emes dedin. Eger andan murda bul sözdü aytkan birö bolgondo, bul da özünün murda aytılgan sözdü ээрчигиси келген неме болсо керек деп ойломокмун. Мен аны кимдер ээрчигенин сурадым. Сен аны ээрчигендер элдин алсыздары дедиң. Бүт пайгамбарларды ээрчигендер ошолор болгон. Мен пайгамбарлыкка чейин анын жалган айтып айтпаганын сурадым. Сен жок дедиң. Мен болсо так кесе билем инсандарга жалган айтпаганды адат кылган Аллахка да жалган айтпайт. Мен анын динине киргенден кийин жактырбаганынан кайра артка кайткандар барбы деп сурадым. Буга да жок деген жоопту айттым. Ыйман ушундай болот. Ыймандын талабы болгон ички ырахат менен бакыт жүрөккө орногондо ушундай болот. Менин алар көбөйүүдөбү же азайуудабы деген суроома сен көбөйүүдө деп жооп бердиң. Ыймандын деңгээли толукталганга чейин ушундай жол менен гана кете берет. Мен аны менен согуштуңарбы деп сурадым. Сен согушканыңарды, согуштун натыйжасы кезектеп улам эки жакка өтүп турганын айттың. Ансыз деле пайгамбарлар да ушундай, бирде балеге учурашат, бирде жакшы натыйжага жетишет. Мен ал киши антын бузабы деп сурадым. Сен убадасында так турат дедиң. Пайгамбарлардын абалы ушундай. Эч качан берген убадаларынан кайтышпайт. Мен ал силерге эмнени буйрат деп сурадым. Сен анын Аллах Таалага ибадат кылууну, ага эч нерсени шерик кошпоону жана башка нерселерди буйурганын айттың. Ушул айткандарыңдын бардыгы пайгамбарлардын сыпаты. Эгер ал киши жөнүндө айткандарыңдын бардыгы чын болсо, эч күмөнсүз ал пайгамбар. Ансыз да мен бир пайгамбардын чыгарын билет болчумун. Бирок силерден чыгарын болжогондо эмесмин. Мына ушул маектен соң Ираклий ачык эле, эгер анын жанына бара аларымды биле алганымда, аны менен кезигүү үчүн ар кандай кыйынчылыкка тушугууга даяр элем. Жанында болгонумда кызмат кылып буттарын жуумакмын. Касам ичип айтам. Анын бийлиги буттарымдын астындагы мына бул жерлерге чейин сөзсүз келип жетет деди. Бул сөздөрдү уккан Абу Суфьянды коркунуч басып кабатыр чулгады. Сыртка атып чыгып жолдошторуна Ибни Абу Капшанын иши чындап эле барган сайын чоңоюуда. Асфар уулдарынын өкүмдары да андан коркуп турганы чындык деди. Кошунча түшүндүрмө. Абу Капша буттарга сыйынуудан баш тартып Ширал Убур атындагы жылдызга сыйынган Хуза уруусунан чыккан бир адам эле. Пайгамбарыбызды да буттарга сыйынбагандыктан бул адамга окшотушуп же болбосо ага салыштырышып Ибн Абу Капша деп айтуу менен кудум эле пайгамбарыбыз бул чоң атасын тартыптыр дегенди түшүндүрүүнү каалашкан. Түшүндүрмөнүн аягы. Ираклийдин ыйманы. Византиянын өкүмдары Ираклий күткөн пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам экенине ынанган. Коомуна кайрылып, келгиле аны ээрчийли, дүйнө жана акыретте саламаттыкта бололу деди. Бирок Ираклийдин бул чакыруусу натыйжа берген жок. Атүгүл византиялыктардын ачуусун келтирди. Мына ушул себептен улам Ираклий ыйманга келгени менен дүйнөлүк салтанаты үчүн ыйманын жашырып жүрүүнү тандады. Азрети Дыхьянын Дагатырга баруусу. Өмүрүнүн айрылуудан жана бийлигинин тартып алынышынан коркуп, ыйманын жарыялай албаган Ираклий Азрети Расулуллахтын элчиси Дыхья разияллаху анхуга христиан аалымдарынын чоңдорунун бири Ускуф Дагатырга баруусун кеңеш берип, ага кат жазып берип жиберди. Дыхья разияллаху анха катты алып жөнөп кетти. Ансыз деле пайгамбарыбыз да Дагатырга кат жазып, Азрети Дыхьяга берген. Ал катта Ускуф
Dağa tırga mınday kayrılgan. Iymanga gelgendirge salam olsun. Eş kümönsüz Maryam oğlu İsa, Allah'tın taza jana namıstu Maryam'ga salgan ruhu jana sözü. Men Allah'ka jana Allah tarafından bizge tüşürülgöndürgü İbrahim'ge, İsmail'ge, İshak'ka, Yakup'ka jana Asbat'ka tüşürülgöndürgü Musa'ga jana İsa'ga berilgendirge jana bütkül paygambarlarga Rabdarı tarafından berilgendirge işenem. Biz alardı bir-birinden bölbeybiz. Bardığının paygambarlığına işenemiz. Biz Allah'ka baş iygen musulmandarbız. Hidayatka baş iygenderge salam bolsun. Hazreti Dıhya dağa tırga barvanı İslamiyatka çakırdı. Çoğun Hristiyan alımı dağa tır Allah'ka kasam içem. Al Allah tarafından jönötülgön çınığı paygambar. Biz anın sıfatların bileviz. Isımın da kitepterimizden tapkanbız dedi da andan son iman geltirip Müslüman boldu jana avalının Rasulu Akram'a bildirilişin Hazreti Dıhya'ga eskertti. Dağatırdın şehit kılınuğusu. Uskuf Dağatır ar bir bazar günü jıynalgan Hristiyanlarga İncil'deki kıssalardan aytıp berip nasihatlarını aytıp bütkön soň emki bazarga çeyin üýünü oboçolonup bekinip alçu. Hazreti Dıhya menen gezikkenden kiyinki bazar günü de Hristiyanlar çoğulup alışıp anın çygyşyny kütip jatyşdy. Birok dagatyr orusun şyltoo kılıp çykkysy gelgen jok. Hristiyanlar eger al çykpasa anda biz girebiz. Tetigil arap gelgenden beri senin awalyň bizge jakpay jatat dep kabar jönötüşdi. Muny ukkan dagatyr bölmesine girip kara giyimin çeçip appak giyimge otorup asasını alıp çirköğü çoğulgan Hristiyan kalkının alına vardı. Eş tartım bastan, er jürökçü, ey Bizantiyalıklar, bizge Ahmat Paygambardan kat geldi. Bizde ulu Allah'ka çakırıp çatat. Men güvölük berem, Allah'tan başka kuday jok. Ahmat bolso, anın kulu jana Rasulu dedi. Dağatırdın, Hazreti Rasulullah'tın paygambarlığın mına uşunday tartım bastan erdik menen kıykırışına Vizantiyalıklar katuu tepkiler menen jawap berişip anı oşol jerde şehit kılıştı. Hazreti Dıhya'nın Madinaga kaytışı. Uşulardın baarı bolu ötkön soň Hazreti Dıhya Irakliydin paygambarıbyzga jazgan katı jana köptögün belekleri menen Madinaga jol tartıp ketti. Бирок жолду каракчыларга жолугуп, баалуу белектерди тарттырып жиберди. Мадинага жеткен Адрети Дыхья Расулу Акрамдын алдына келди. Бул өткөндөрдү жолду башына түшкөндө айтып берип катты берди. Катта булар жазылган. Иса сүйүнчүлөгөн Аллахтын Расулу Мухаммадга Византия императорунан элчиң катың менен мага келди. Көөлүк берем. Сен Аллахтын Расулусуң. Biz seni ansız dile canımızdağı İncil'de yazılı tapkan elek. İsa bin Maryam seni aytıp süyünçülügün. Vizantiyalıklarda sağa ıyman geltirge çakırsam da eş yolu boy kaçıştı. Alar meni uğuşkanda albette özdörüne jakşı olmak. Men senin canında olup sağa kızmat kılığını butlarından juuştu kan daygana arzu kılam. Kat okulup bütkündü Rasulu Kibriya katım alarda turganca alardın bilgi ulanat dedi. İrakli'din kattı katuusu. Rasulu Akram'dın elçisiminin çakırusun en sonun kabul algan Vizantiya hükümdarı İrakli özüne gelgen İslam'a çakırı katın atlas cübek orup teren urmatın bildirip altın tütükkü salıp katıp koydu. Vizantiya hükümdarında muğundan muğunga ötkörülüp gelgen bul kuttuu kat Alfonso bin Ferdinand'ın Tuleytula'ga Toledo'ga jürüp Andalus aymaktarının bir tobun kolgu ötkörgünü vakka çeyin anın janında oldu. Andan neveresine kaldı.
Uşul ele kattı, Evropa karolunan görgünün Sayfuddin Kılıç da aytat. Evropa karolunun ağa mıntıv aytkanında söz kılat. Bul degen Paygamberimizdin atam imperatorga jönötkön katı. Biz anı bugüngü günge çeyin koldon kolga murasta ötkürüp keldik. Bizge ata babalarımızdan nasaat kılıngan. Bul kat janımızda bolgon mönütkö çeyin biylik bizde kalat. Ушул себептен ага эң чоң урмат көрсөтүп, сактап келе жатабыз. Бийлигибиздин улануусу үчүн анын бизде экенин христиандарга билдирбей келүүдөбүз. Кисранын исламга чакырылышы. Хижраттын 7-нчи жылы, Мухаррам айы, биздин замандын 628-нчи жылы. Өкүмдарларды исламга чакыруу чечимине келген Расулу Кибрия сахавалардан Абдуллах бин Хузафаны Ирандын кисрасы Парвиз бин Хурмузга элчи кылып жөнөттү. Иранга барып, Ак сарайда кабыл алынган Адрети Абдуллах бин Хузафа пайгамбарыбыздын исламга чакырган катын жеке өзү Кисра Парвиздин колуна тапшырды. Кисра катты катчысына окутту. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллах Расулу Мухаммаддан фарстардын башчысы Кисрага деп башталган деле каттын башындагы бул кайрылуу Кисраны абдан катуу ачууланткандан катты окутуп бүтүртпөй мазмунун билбестен муну кара. Менин кулум болгон киши мага кат жазган имиш деп Адрету Расулуллахтын куттуу катын арсызданып айрып салды. Анан андан да чектен ашып элчи Абдуллах бин Хузафаны мал мүлк бийлик мага таандык. Менин бул жаатта жеңилип калуудан да мага атаандаш болорунан да санаамда коркконумда жок. Фараон Исраил уулдарын багынткан. Силер алардан күчтүү эмессиңер. Силерди дароо башкарып алышыма жолтоо боло турган эмне бар? Мен фараондон да жакшымын, күчтүүмүн деп кишилерине буйруп тышка чыгартып салды. Абдуллах бин Хузафанын Мадинага кайтуусу. Адрети Абдуллах бин Хузафа пайгамбарыбыздын исламга чакырган катын Кисрага бериши менен милдетин аткарды. Ушул себептен Ак сарайдан чыгарылары менен атына секирип минип Мадинага жөнөдү. Ошол маалда Кисранын ачуусу азга тарап, аны таап келүүнү буйурган. Бирок Абдуллах эч ак эле алыстап кеткен болчу. Мадинага келген Адрет Абдуллах Расулу Кибриянын алдына келди. Болуп өткөндөрдү айтып берди. Расулу Кибрия: «О Рабби, ал кандайча менин катымды айырып тыткан болсо, сен да аны жана анын мүлкүн ошондой бөлүп барчала», деп Кисрага каргыш дуа кылды. Ушул каргыш дуанын таасири менен Кисра Парвиздин уулу Ширвайх атасын канжар менен барчалап салды. Саад ибни Абу Ваккас адреттери болсо Иран салтанатын талкалады. Ошентип Сасани мамлекетинин өкүмдарлыгы токтоду. Кошумча маалымат: атасын өлтүрүп ордун баскан Ширавайх 6 ай гана жашай алды. Падышалык ач көздүгү менен бир туугандарын да өлтүрттү. Өзүнө мураскор боло турган эркек баласы болбогонунан эл Ширвайхтын Буран деген кызын тактыга отургузду. Пайгамбарыбыз муну укканда бийлигин аялдын колуна берген эл бактылуу болбойт деген. Бул маңыздуу сөзү менен Расулу Акрамыбыз исламдын жалпы укугунун эң маанилүү бир эрежесин аныктаган болду. Бул эреже боюнча ислам укугунда мамлекеттик башкаруу делген мамлекеттик бийликтин башчылыгы эркек атуул тарабынан гана жүргүзүлөт. Элге өкүлчүлүк кыла турган бул макамга аял шайланбайт. Анткени аялдын табияты көп жактан бул өтө оор милдетти алып аткарууга жол бербейт. Ушул себептен ислам укугунда аялдын алыш бериш кылуу, көлүк өтүү, уюмду жетектөө, камкорчулук кылуу жана кайрымдуулук сыяктуу ар түрдүү маданият жаатындагы өнүктүрүү менен башкарууларда бөлөк элдердин укугуна караганда кеңири өлчөмдө кадырланганы менен
мамлекеттик башкарууга шайлануусу боюнча эч кандай укук берилген эмес. Тажрид котормосу 10-том 453 бет. Пайгамбарыбыз жөнөткөн кат. Расул акрамдын Ирандын кисрасы Хусраф Парвизге жөнөткөн исламга чакырган катынын толук тексти мындай эле. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллахтын расулу Мухаммаддан фарстардын башчысы Кисрага туура жолдо бараткандарга Аллахка жана пайгамбарына ыйман келтиргендерге бир Аллахтан башка кудайдын жоктугуна анын эч бир шергинин да жоктугуна жана Мухаммаддын кулу жана расулу экендигине күбөлүк бергендерге салам болсун. Мен сени Аллахтын динине исламга чакырам. Анткени мен бүткүл инсандарга тирүү кишилерге келе турган коркунучтарды кабарлоого жана каапырларга ошол сөздүн чындык болуш үчүн азап сөзү ишке ашышы үчүн пайгамбар болуп жөнөтүлдүм. Мусулман бол да саламаттыкка жет. Эгер чакыруумдан баш тартсаң, Мажуси коомунун күнөөсү сенин мойнуңда болсун. Кисранын Йемен валисине буйругу. Кисра пайгамбарыбыздын куттуу катын айырып салуу менен эле ачуусун баса алган жок. Йемен валиси, Йемендин башчысы, Базанга укканыма караганда Курайштан бирөө чыккан экен. Пайгамбарлыгын айтып жатыптыр. Сен күч кубаттуу эки кишиңди жөнөтүп жибер, байлап алып келишсин мага, деп кабар жөнөттү. Базан буйрукту орундатууну кечиктирген жок. Пайгамбарыбызга эки кишисин жөнөтүп, колдоруна Кисрага баш ийүүсүн буйруган кат берди. Баба Вайх менен Хурра Хусра аттуу бул кишилер Мадинага барышып, Расул Акрамдын алдына келишти. Баба Вайх пайгамбарыбызга кайрылып, Кисра вали Базанга кат жазып, сени өзүнө алдыртуу үчүн сага киши жөнөтүүнү буйруптур. Базан болсо сага мени жөнөттү. Эгер мени менен барсаң, Йемендин валиси Кисрага кат жаздырып, сени кечиртет. Эгер де баруудан качсаң, Кисра сени да, элиңди да жок кылып, мамлекетиңди кыйратат, деп катын берди. Расул Акрам, Баба Вайхтын айтканы менен каттын мазмунун угуп билген соң, жылмайды да, аларды исламиятка чакырды. Элчилер пайгамбарыбыздын алдында айбатынан улам калчылдап турушкан. Бирок анысын байкатпаш үчүн эрден синип сүйлөгөндүн далалатын кылып жатышты. Пайгамбарыбыз бир гана эмне кылгым келгенде силерге эртең кабарлайм, деп аларды кетирди. Эртеси күнү Расул Акрам вахий менен келген ушул кабарды аларга жеткирди. Улук Аллах Кисрага уулу Ширавайхты кол салдыртты. Ширавайх аны баланча айдын түкүнчөк түнүнүн бир убагында өлтүрдү. Бул кабарды уккан элчилер делдиреп шаштылары кете түштү. Пайгамбарыбыз аларга кайрылып, Базанга айта баргыла, менин диним менен бийлигим Кисранын мүлкү менен салтанатынын жеткен жерлерине чейин жетет. Ары айтып койгула, эгер сен мусулман болсоң, азыр башкарып жаткан жерлериңди сага берем. Абналардан турган коомго өкүмдар кылам. Абналар бул түштүк Арабстанда отурукташкан ирандыктар. Абналардан турган коомго өкүмдар кылам деди. Базандын кишилери Йеменге кайтып келип болуп өткөндөрдү пайгамбарыбыздан көрүп уккандарды айтып беришти. Вали Базан, Аллахка касам ичем, бул өкүмдардын сөзү эмес. Мен ойлом бул киши айткандай эле пайгамбар, деп жиберди. Андан соң жөнөткөн кишилерине аны кандай таптыңар, деп сурады. Алар биз андан да айбаттуу, эч кимден коркпогон жана жан сакчысыз жүргөн өкүмдарды көрө элекпиз. Кичи пейил болуп элдин арасында эле жүрүптүр, деп жооп беришти. Базан буларды уккан соң бир аз күтө турууну чечти. Кисра тууралуу айтылган сөздүн чын төгүнүн тактайын. Эгер сөзү туура чыкса, анда ал чынында эле Аллах тарабынан инсандарга жөнөтүлгөн пайгамбар. Андай эмес болуп чыкса, эмне кылышты ошондо ойлонобуз, деди. Арадан бир нече күн өтпөй, Кисранын уулу Ширавайхтан Базанга төмөндөгү кат келди. Мен Кисраны өлтүрдүм.
Бұл қатым саға келгенде, менін атыма елді ант бердір. Кесраны саға қатында жатған кіші бойынша, жаңы бұйрығым келгіше, еш нерсе қылбай күтіп тұр. Дару есептеп көрішті. Парвиздің өлтірілуші Аландың сыймығы пайғамбарымыздың қабарлаған күнінің түнінде айтылған сағатқа дал келіп жатты. Базандың ішкі аламы бұл ап-ашық мұжизадан ұлам жарқырай түшті. Мұхаммад әлбетте Аллах тарауынан жөнетілген пайғамбар деп мұсылман болды. Аны ерчіп Йемендегі абналар да мұсылмандықты қабыл қылышты. Базан мұсылман болышқандарын Расул Акрамға қабарлады. Ан ұққан пайғамбарыз аны сананың валисі қылып дайындады. Ал пайғамбарыз тарауынан дайындалғанда ирандық валилердің ұйманға келгендерінің да алғашқысы болған. Пайғамбарыздың Кисраға жөнеткен қатының түп нұсқасы. Расул Акрамдың Кисраға жөнеткен қаттың асылы 1962 жылдың ноябрь айының аяқтарында Ливандың тышқы істер министрі болып істеген Анри Фараундың Салахиддин ал-Мунаджидке оқыттырыш үшін қайрылуының негізінде ортаға шыққан документті бірінші дүниелік соғыстың аяғында Анри Фараундың атасы Шамда 150 алтынға сатып алып, маңызын білбегеннен же болмаса ашыққа шығарғысы келбегеннен жашырып жүрген. Салахиддин ал-Мунаджиддин сүрөттөсү боюнча бул кат пергаментке жазылган, бирок убакыт өтүп өңү өзгөрүп кеткен. Андан соң жашыл кездемеге жабыштырылган, анын үстүнө айнек кашекке салынып бетине жабышып турган. Пергамент эски жана жумшак, өңү кошкул күрөң жана четтери каралтылган. Каттын узундугу 28 сантиметр, туурасы 20,5 сантиметр. Каттын үстүнкү жагы астыңкы жагынан жазы. Кат 15 саптан туруп, саптардын узундугу 21,2 сантиметр менен 21,5 сантиметр ортосунда. Сызылган саптардын алдында тегерек мөөрдүн изи бар жана диаметри 3 сантиметр. Катта жогорудан төмөндү көздөй аккан суунун издери бар. Булар кээ бир жерлерде тамгалар же сөздөрдү өчүргөн, кээ бир жерлерде сыянын изин жеңилдеткен жана мөөрдүн орто жагындагы Расул сөзүнүн Р тамгасынан бөлөк жагын өчүргөн. Каттын айрылганы көрүнүп турат. Айрыктын башы 3-чү саптын башынан ортосуна чейин барып, андан соң тикесинен 10-чу сапка чейин түшүп, латындын L тамгасына окшоодо. Өзгөчө бул айрык кат жазылган пергаменттен айырмаланып турган. Кийинки доорлорго таандык териден жасалган ичке жип менен тигилген. Каттын жазылуу стили Хандак согушунун маалында Сел тоосундагы графит ташка жазылган эң эски жазуу стилине дал келүүдө. Мукаф кыстын исламга чакырылышы. Хижраттын 7-чи жылы Мухаррам айы биздин замандын 628-чи жылы. Бул жылы сахабалардан Хатиб бин Абу Балта пайгамбарыбыздан алган Мукаф кыска жазылган исламга чакыруу каты менен Египетке жол тартты. Күнү-түнү жол жүргөн Азрети Хатиб ошол учурда Александрияда болгон Мукаф кыска Расулу Акрамдын катын тапшырды. Өкүмдар окуткан катта булар айтылыптыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллахтын кулу жана Расулу Мухаммаддан кыптийлердин башчысы Мукаф кыска хидаят жолуна баш ийгендерге салам болсун. Бул дуа жана каалоодон соң мен сени исламга чакырам. Мусулман болуп саламаттыкка жет. Мусулман болгун, Аллах сыйлыгын эки эселеп берсин. Эгер бул чакыруумдан баш тартсаң, кыптийлердин күнөөсү мойнуңда болсун. Айткын, эй китебейлери, ортобузду түзөп, өз ара бир келишимге келели. Жалгыз Аллахка ибадат кылалы. Ага, эч нерсени ширк кылбайлы.
Ошондой эле Аллахтан башканы бири-бирибизди кудай кылып албайлы деп айткан. Эгер алар каршы болсо, анда биздин мусулмандыгыбызга күбө болгула дегиле. Али Имран сүрөсү 64-чү аят. Кат окулуп бүткөндө Мукаф кыз жакшы эле болсун деп элчи Адрети Хатыпка сыйтамак берип, ааламдын башчысы пайгамбарыбыздын куттуу катын пилдин тишинен жасалган кутуга салып, мөөрлөп койду. Мукаф кыздын билдирүүсү. Түндүн бир окумунда Мукаф кыз Хатыб бин Абу Балтаны алдына чакыртты. Жанында котормочу гана болгон. Көпкө чейин сүйлөшүп, соңунда Мукаф кыз мусулман болбогону менен пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгын ырастап мындай деди. Мен дагы бир пайгамбардын келерин билгем, бирок Шамдан чыгат деп болжогом. Анткени мурдагы пайгамбарлардын көбү ошол жерден чыккан. Бирок акыркы пайгамбардын Арабстанда катаалдыктын, тардыктын, жокчулуктун өлкөсүнөн чыгарын китептерден окугам. Аллахтын китебинде сыпаттары жазылган пайгамбардын чыгар заманы да дал ушул заман. Бирок ага баш ийүү боюнча кыптийлер мени угушпайт. Мен салтанатымды да кыя албайм. Ал пайгамбар мамлекеттерди багынтат. Өзүнөн кийин да сахабалары ушул жерлерибизге чейин келип отурукташат. Акырында бул жердегилерди да жеңишет. Ушул сөзү менен пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгын ырастаган Мукаф кыз аттиң салтанатым колумдан чыгып кетет деген тынчсыздануусу менен элине болгондо айтып берген жок. Же өзү да мусулман болгон жок. Салтанатка, өкүмдарлыкка болгон сүйүүсү аны ыйман бакытынан куру калтырды. Мукаф кыздын пайгамбарыбызга каты жана белектери. Дүйнө салтанатынын сүйүүсү көңүлүнө катуу орноп ыйман келтирүүгө жакындабаган Мукаф кыз анткен менен пайгамбарыбызга бир кат менен кошо баалуу белектерди жана эки күң жөнөттү. Азрети Хатыб бин Абу Балтаны да Александриядан узатып жатып, Мукаф кыз кыптийлер оозуңдан бир сөз уга көрбөсүн деди. Мукаф кыз Расул Акрамга жөнөткөн эки күң Мария менен бир тууганы Сирин болгон. Хатыб бин Абу Балта азреттери аларга жолдо исламиятты түшүндүрдү. Экөө тең мусулман болду. Кийин пайгамбарыбыз Марияны өзүнө никелеп жубайлыкка алды. Сиринди болсо шайыры Хассан бин Сабит разиаллаху анхага берди. Мукаф кыздан келген белектер мына ушулар болгон. Ак жүндүү бир качыр, бир эшек, миң мискал, мындайча айтканда 4 килодон ашуун алтын, 20 кат Египетте токулган кийим, хрусталь чөйчөк, жыттуу бал, жыпар жыттар жана башкалар. Белекке келген качырга дулдул, эшекке уфайр деген ат коюлду. Хатыб бин Абу Балта Мадинада. Мукаф кыздын өлкөсүндө 5 күнчө жүрүп келген Хатыб бин Абу Балта Мадинага кайтып келип, Расул Акрамдын алдына келди да, болуп өткөндү айтып берип, Мукаф кыздын катын тапшырды. Мукаф кыз катында мындай деген: Мухаммад бин Абдуллахка кыптийлердин башчысы Мукаф кыздан салам болсун сага. Саламымдан соң айтарым, катыңды алып окудум. Катыңда мени чакырган нерселериңди түшүндүм. Пайгамбар келерин билгем, бирок анын Шамдан чыгарын болжогом. Элчиңди сыйлап алдым. Сага кыптийлердин даражалууларынан эки күң кийим кече жана мени үчүн качыр арнап жөнөттүм. Салам болсун сага. Кат окулуп бүткөн соң пайгамбарыбыз: бактысыз адам, салтанатын кыялган жок. Бирок ошол корккон салтанаты баары бир колунда калбайт, деди. Пайгамбарыбыздын Мукаф кызга жөнөткөн каттын түп нускасы. Расул Акрамдын Мукаф кызга жөнөткөн куттуу каты дале Стамбулда Топкапы Сарай музейинин
ıyık amanatlar bölümünde saktalı oturat. Kat hicrattın 1267 yılında Egipt'ten Ahmim aymağında caygaşkan eski manastırdağı Kıpt kitaplarının arasında ikeni tüşünüktü olup, Sultan Abdülmacid Han tarafından satı alınıp, İstanbul'a alınıp gelingen. Bu kuttu kat 16-19 cm ölçümünde gürüm terige karasıya menen yazılıp 12 saptan durat. Kattın tümönünde Resul-u Akram'dın mühürü var. Kattın ayrım yerlerinde küvecegen teşikler var. Gasan hükümdarının İslam'a çakırılışı. Gasaniler Suriye'de oturuktaşkan en küştü uruğuların biri olgan. Şicrattın 7. yılının Muharram ayında Peygamberimiz bul uruğunun hükümdarı Haris bin Abu Şimrini İslam'a çakırı üçün sahavalardan Şuca bin Vahıp'tı kat verip cönöttü. Şuca bin Vahıp radiyallahu anh'a kattı alarımının yolga çıkıp gitti. Şam'a varıp hükümdar Haris'ti sarayında tavalgan yok. Aksaray'dan eşiginde neçen gün kütüğü arkasız oldu. Mınavş olmalıda hükümdardın darbazacı emnege gelgenin surağında Resul-u Akram'dın Haris'ke cönötülgün elçisi kendini aytıp koşumça Peygamberimizin sıfatlarında sürüttüp derdi. Darbazacı Mira aytılgandardan son göz yaşın kırmay albay. Men İncil'de okuğam. Bul Peygamberdin sıfatların al yerde taksin aytkanday yazılıp durganın okuğamın dedi. Andan son Resul-u Akram'dın Peygamberliğin tasdıktagan Müslüman boldu. Birok Haris'tin öltürtüp koyuşundan korkup imanın jaşırıp jürdü. Şuca'nın hükümdarga Peygamberimizin katın tapşırısı. Bir neçe gündön keyin Haris taktısına oturup elçi Şuca'nı kabul aldı. Resul-u Akram'dın katında hükümdar Haris tömöndögünü okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tın Resulü Muhammed'den Haris bin Abu Şimr'ge tuğra yolda baratkandarga Allah'a iman cana Peygamber'in tasdık dağandarga salam bolsun. Men seni okşoşu şerigi jok bir Allah'a iman getirüge çakıram. Çakırımdı kabıl kılsan hükümdar qatarı mülkündü kala veresin. Bu sözlerge karata Haris'nin manayı zamat özgördü. Kuttu kattı jerge ırgıtıp açuulu türdü. Saltanatımdı menden kim alat eken? Görünçü gana, al Yemen'de de bolso, özün erçigender menen mağa basıp kelelekte, men ağa basıp kirem, dedi. Anan attarının takalanışın kişilerge buyurdu. Elçi Şuca azretlerine, bargında koca oyununa görgönündü kavarla, dedi. Ökümdar Haris Madinaga jürüşçası onu çeçken. Munu oşol uçurda Kuddus'ta jürgön imperatorga jazgan katında açık bildirgen. Birok imperatordan gelgen jop bul çeçimge ters boldu. İmperator aga bayka aga jürüş jasay görgö dedi. İmperatordan katın algandan keyin Haris bin Abu Şimr akılın jıygandıktan elçi Şuca'nı ikinci ret aldına çakırdı. Kaçan gete turgandığın sorgan son kişilerine aga 100 miskal Nacatkanda 450 gram altın berişim buyurdu. Aksaray'dan Madinaga çıkuğa kamıngan Şuca radiyallahu anh'unun canına darbazacı Mira basıp geldi. Ağa kamdagan yol azığı menen giyimin verip Allah'tın Resuluna menden salam ayt. Cana Müslüman bolgonumdu ayta var dedi. Haris'ke kılıngan kargış duva. Şuca bin Vahıp Madinaga geldi. Hazreti Resulullah'tın aldığına gelip, bolu ötkün dördü ayt birdi. Haris'ten elçisine, cana katına görsötkün, ters mamilesini ukkan Resulü Kibriya, saltanatı jok bolsun, dep kargış duva kıldı. Aradan göbet böy, hicrattın 8. yılında, bol kargıştın tasiriminen, Haris dünyadan kapır boyunca ötüp ketti cana, Gasani saltanatı, Cebala bin Ayhamga öttü. Al bolso Gasani saltanatının akırkı hükümdarı oldu. Yamama amirinin İslam'a çakırılışı.
Yamama hökümdarı Hafza bin Ali Hristiyan bolçu. Paygamberimiz Hicrat'tın 7-nji ýylynyň Muharram ayında bu hökümdardy İslamiýatga çakyryw üçin Salid bin Amr'dı milletlendirip, kat berip Yamama'ga jönötdi. Katty algan Salid bin Amr tınbay jol jürüp hökümdarga jetip paygamberimizdin katyn tapşyrdy. Katta Rasul-u Akram aga mıntıp kayrılgan. Bismillahirrahmanirrahim. Tuğra joldu baratkandarga salam bolsun. Uşunu jakşı bilişin gerek. Menin dinim jakında dünyanın en alıskı mekindiklerine çeyin jarkıray. Andıktan ey Hafza, sen de musulman bolup salamatlıkka jet. Men da ökümün aldındagı mamlekettin başkaruvçusun saga kaltırayın. Hafza bul çakırunu kabul kıl albay turganın jumşak tarizde aytty. Birok Salid razıyallahu anha bul kılganı jaňylyş ekenin aytıp, anı çakırıktı kabul kıluga çakırdı. Birok Hafza bakıt çöyrüsünün alıs kaldı. Anın bul alıs kalusunda saltanatında kalu arzusu çoŋ rol oynagonunda gümön jok. Munu özü de Hristiyandardın çoŋdorunun birine mıntıp aytkan ile. Men elim din hökümdarı olup duram. Eger de ağa baş isem hökümdarlık kıla almak emes min. Munu menen birge Hafza paygambarıbızga kat jana bir qatar belektirin elçi Hazreti Salid'den berip jibergen. Paygambarıbızdın Hafza'ga kargış duası. Salid bin Amr razıyallahu anha Madinaga kaytıp Rasul-u Akram'dın aldına geldi. Bol ötkün dördü aytıp berip, Hafza berip jibergen katty tapşyrdy. Hafza katında paygambarıbızga mynday deptir. Çakırıp jatkan nerseň en jakşy, en sonun, men elimdin nasahatçısı, akınımın. Araplar menin elimden korkuşat. Maga işmerdiginde bir hukuk berseň, saga başy eýin. Rasul-u Akram bul orunsuz sunuşuna jerdegi bir çiki kurmanı surasa da ağa berbeyim dedi da ağa baş yegen oşonço insandın hidayatına toskol bolgon üçün Hafzaga kolundagı bardık nerse jok olsun dep kargış dua kıldı. Uşundan bir jıl ötpöy Cebrail aleyhisselam gelip paygambarıbızga Hafzanın kapır boyunca ölgönün kavarladı. Uşintip Rasul-u Akram jönötkön elçileri jana çakyruu gatdary menen düýne boyunca İslam müdösün oşol zamandın bütkül mamleket başçılarına bildirip, İslamdın ünün büt düýnöge ugyzdy. Bul çakyruuga oşol zamandın iki çoŋ mamleketi Habaşistan menen Vizantiya hükümdarlarından oň jogap gelgen. Atügül Najaşy İslamga girüw sıymygyna jetdi. Irakli bolsa paygambarıbızdan çınığı paygambar ekenin bilse de düğünölük saltanatı üçün ıyman geltirüden kaçtı. Tağoşundu ile Egipet'ten hükümdarı Mukafkız Hazreti Resulullah'tın elçisiminin katın öte jakşı kabıldap oň jogap berdi. Bul çakırıuga tatıgan Yamama hükümdarı Hafza bin Ali da Hazreti Resulullah'tın elçisine öte jakşı mamile görsötü. Çakırıunu jumşak tarizde kabıl kılbay turganın bilgiledi. Kalgan iki kişi ters cevap verişti. Atıgül bulardın biri İran'dın Kisra'sı arsız türdü paygambarımızın katına ayırıp saldı. Gasan hükümdarı Haris bin Abu Şimir bolsa çeginen aşıp paygambarımızın çakırı katın cerge ırgıttı. Haybar cengişi Hicrat'tın 7-nji ýylı Muharram ayının ayakları Bizdin zamandın 628-nji ýylı. Haybar vulkanduu jerdin üstünde gurulgan kuwatduu jana bekem 7 çeptü şahar bolgon. Şam jolunda turgan bul şahar Madinanın tündük batışında bolup, andan 169 kilometr alıstıkta ele. Rasul-u Akram menen tüzgün gelişimlerin buzgandarının aynan Madinadan aydalgan jöötdördün göbü uşul jakka jaygaşıp, Бул жерде жөөттөрдүн бир борборуна айландырышкан. Мурда айтып кеткенибиздей, Мекке мушриктерин бутка козгоп,
bütkül Arap uruların toptop, Madinaga yürdürüp, Xandaq soğuşunun boluşuna uşul yerdegi jöötter sebepker boluşkan. Xandaq soğuşunan giyindagi gücön jatpay, Paygamberimiz menen İslamiyatka karşı türdü jalaalar menen үгүттөрдү жүргүзүүнү улантышып турушту. Анысы менен бирге Меккелик мүшриктер менен жаңы келишим түзгөнгө жетишти. Бул келишим боюнча пайгамбарыбыз Меккеге жүрүш кыла турган болсо, Хайбарлыктар да Мадинага жүрмөк. Эгерде Хайбарга жүрсө, Курайш мүшриктери Мадинага жүрмөк. Бирок алардын пландары Хайбар келишиминен улам натыйжа бербей калды. Расулу акрам Меккелик мүшриктер менен Худайбия тынчтык келишимине кол коюу аркылуу алардан келе турган коркунучтарга каршы Мадинанын коопсуздугун камсыздады. Бирок түндүк тарабы, башкача айтканда, Хайбар жөөттөрү турган жер кооптуулукта кала берди. Бирок ушул коопсуздуктун камсыздалышы исламий өнүгүүнүн тездетилиши үчүн өтө зарыл эле. Ошондой эле арабтардын эң чоң соодасы Шам менен болгон. Жөөттөр болсо бул жолдун үстүнө жайгашып, бул жерде чоң күч түзүп турушкан. Бул болсо исламдын өнүгүүсүнө кооптуулук туудуруп турган. Мына ушул бардык себептер Хайбар маселесинин тез арада чечилишин талап кылган. Ансыз да Аллах Таала Худайбия жүрүшүнүн соңунда жөнөткөн Фатих сүрөсүндө мусулмандарга бул жердин багынтыларын убадалаган. Мадинадан чыгуу. Хайбар газатына чыгуу чечимине келген Расулу Кибрия сахабаларына даярдык көрүүнү буйурду. Ошондо Худайбия жүрүшүнө коркуп катышкысы келбегендер Хижаздын ушул эң берекелүү жана мол түшүмдүү шаары Хайбарда колго түшө турган олжону ойлоп, кызыгуулары артты. Кошуунга кошулгулары келип жатканын ачык эле билдирип, Хайбарга биз да барабыз дешти. Мына ушундан улам пайгамбарыбыз Аллах жолунда Иллаи Калиматуллах деп айтканда ислам, Куран акыйкаттарын жайуу үчүн, чындык үчүн жихад кыла тургандар даярдансын. Булардан тышкаркылардын эч бири биз менен бара албайт. Аларга олжодон бир нерсе берилбейт деп буйурду. Муну Мадинанын элине жария кылдырды. Hazreti Rasulullah'tın bu buyruğu bizge Allah yolunda cihat kılığıda bir gana Allah razılığı maksat kılıp materyallık bir paydada gütbüstün atıgül niyet de kılbastan atkaru gerektiğin öte açık turdu sabah verildi. Ansızda İslam'da soğuştun ulu ucana nurdu maksatı ilahi kalimatullah bulut. Rasulü Kibriya'nın buyruğu minin Müslümanlar өтө тез арада чогулушту. Саны 200 атчанды кошкондо 1600 киши болду. Булар ошол учурда пайгамбарыбыз менен бирге Мадинадан чыгып кете тургандар гана болчу. Кийинчерээк пайгамбарыбыз Хайбарда турганда атактуу Абу Хурайра арасында болгон Давс уруусунан 400 мусулман жана Хабашистандан келген мухажир мусулмандар ошол жерде ислам кошуунуна кошулушат. Айрыкча Мадинадан чыккан ислам кошуунунда Расулу Акрамдын жубайы Адрети Умму Салама менен бирге 20 мусулман аял дагы болгон. Алар согуш маалында жараланган мужахиттерди дарылоо, тамагын бышыруу жана бөлөк муктаждыктары менен алектенишкен. Пайгамбарыбыз Мадинада ордуна Гыфарлык Сиба бин Урфутаны өкүл дайындап, кошууну менен Мухаррам айынын аяк ченинде Хайбарды көздөй чыгып кетти. Пайгамбарлыктын рухий боёгуна боёлгон мужахиттер шаттуу маанайда ичтен толкуп жол улап бара жатышты. Акын Амир бин Акба ошол учурдагы толкундануусу менен садакатын: «Аллахым, сен хидаят бербегениңде биз туура жолду таба албайт элек, зекет бере албайт элек, намаз окуй албайт элек. Üstümüzge basıp gelgendir, bizdi dinimizden baş tarttırığı üçün çağımçılık çıgaruğa hareket dengende, sen jürektörümüzge tınştık ornot, salgılaşkanımızda butlarımızga bekemdik ber, dep ırga koştu.
Пайгамбарыбыз ырды окуп жаткан ким экенин сурады. Амир бин Акфа экенин билгенде, Аллах ага ырайым кылсын деп дуа кылды. Муджахиддер көз ирмемге теңселе түштү. Анткени пайгамбарыбыздын бул дуасы Амирдин шейиттик мартабага жетерине ишарат кылган дуа болчу. Ал дүлөй да эмес, кайып да эмес. Мужахиддер тагдир келтирип жол тартып баратышты. Жер менен көк жүзү тагдирдин үнүнөн кудум эле термелип жаткансыды. Бир кезде бардыгы бир ооздон абдан каттуу Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, Аллаху акбар деп тагдир келтиришти. Сахабалардын мындай аракетине жаныңарды аягыла, үнүңөрдү бийиктетпегиле, анткени силер дүлөйдү чакырган жоксуңар, кайыпка кыйкырган жоксуңар, бүт нерсени билүүчү, угуучу жана баарына баарынан жакын Аллахка дуа кылып жатасыңар деди. Ооба, биз дуа кылып жаткан Аллах дүлөй да эмес, кайып да эмес, бизге илими, эрки, кудурети менен күрөө тамырыбыздан да жакын. Акыйкатта биз инсанды жараттык жана анын көңүлүн азгырган нерселерди да билебиз. Биз ага күрөө тамырынан да жакынбыз. Ар бир абалынан кабардарбыз жана ар учурда кудуретибиздин астында. Каф сүрөсү 30-чу аят. Жүрөгүбүздүн эң жашыруун сырларын билүүчү жалгыз ал билгендиктен арзууларыбызга жооп берүүдө. Муктаждыктарыбызды орундатууда. Расулу акрам жүрүш маалында ар түнөгөн жеринде улук Аллахка мындай деп жалбарып жатты. Аллахым, келечектен кабатырлануудан, өткөнгө кыжаалат болуудан, алсыздыктан, бошоңдуктан, сараңдыктан, коркоктуктан, бел бүгүчү карыздан, заалымдын, акы тебелегендердин чабуулунан сага баш калкалайм. Ислам кошууну Ражиде. Пайгамбарыбыз кошууну менен Ражи деген жерге жетип, ал жерде түнөгүн курду. Бул жер Хайбар менен Гатафандардын журтунун ортосунда жайгашкан жер эле. Бул жерге түнөп калууларынын себеби мындай эле. Хайбар жөөттөрү Гатафандардан жардам сурашкан. Алар анысын кабыл кылып, керек учурда келип чептеринде ислам кошуунуна каршы биргелешип салгылашарын билдиришкен. Расулу акрам бул жагдай тууралуу кабар алган. Ошол жардамдын ишке ашпоосу үчүн Гатафандарга, эгер жөөттөргө жардам беришпесе, Хайбардын бир жылдык курма түшүмү берилерин сунуштаган. Бирок алар бул сунушту кабыл кылышкан эмес. Мына ошондуктан Расулу акрам кошууну менен ушул жакка келип түнөшү менен Гатафандардан жөөттөргө келиши мүмкүн болгон ар кандай жардамдын жолун тоскон болду. Натыйжада Гатафандар Хайбар жөөттөрүнө эч кандай жардам көрсөтө албай, журтунда отура берүүдөн бөлөк аргалары калбады. Ислам кошууну Хайбардын алдында. Пайгамбарыбыз андан ары Ражиден Хайбарга жылды. Түндүн бир окумунда Хайбарга кирип барды. Түндө басып кирүү адаты болбогондуктан пайгамбарыбыз таңды күттү. Пайгамбарыбыздын дуасы. Расулу акрам Хайбардын алдына келип жетип, эй көктөрдүн жана көлөкөлөгөндөрдүн Рабби Аллах, эй жерлердин жана үстүндөгүлөрдүн Рабби Аллах, биз сенден мына бул шаардын жакшылыгын, элдин жакшылыгын, бул шаардагы бүт нерсенин жакшылыгын тилейбиз. Анын жамандыгынан, элинин жамандыгынан, ичиндеги бүт нерсенин жамандыгынан сага баш калкалайбыз деп дуа кылды. Ар бир шаарга кирерде пайгамбарыбыз ушул дубаны кылчу. Таң атканда хайбарлыктар колдорундагы айыл чарба куралдары менен талааларына баруу үчүн чектеринен чыгышканда маңдайларындагы ислам кошуунун көрүштү. Шаштылар кетип, булар Мухаммаддын кошууну деп кыйкырышып, ызы чууга түшүп, чептерине кире качышты.
күтүлбөгөн нерсеге тушугушкан болчу. Пайгамбарыбыздын тээ алыстагы Мадинадан келип алар менен кармашаарын көпчүлүгү болжогондо эмес эле. Анткени алардын чептери бекем, кишилери көп, согуш куралдары дагы арбын болгон. Андыктан Азрети Расулуллах ушунун бардыгын эске алып келбеш керек деп ойлошкон. Көргөндө эстери оогону ошондон болчу. Алардын шаштылары кетип, артын карабай чептерине кире качкандарын көргөн Расулу Акрам бул абалды жакшыга жоруп: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Харибат Хайбар» деп жатканда Хайбар талкаланды. Биз душман коомдун журтун басып кире турган болсок, коркунучка түшкөн ошол коомдун абалы кандай гана жаман болот», деди. Хайбар жеңишине ишарат кылган бул сөздөрүн 3 жолу кайталады. Душман тарап. Хайбар жөөттөрү өзара кылдашып, акырына чейин чептеринен чыкпай согушууну чечишти. Согуша турган жөөттөрдүн бардыгы эң күчтүү чеби Натат чебине чогулушту. Оокаттарын, бала чакаларын бөлөк чептерге жайгаштырышты. Салгылашуунун башталышы. Салгылашуу жөөттөр чогулган Натат чебинен мужахиттерге ок атылышы менен башталды. Ислам кошууну Нататтын алдында жайгашкан болчу. Алгачкы күн мына ушинтип өттү. Бул аралыкта чептерден атылган октон 50дөй мужахит жарадар болду. Экинчи күнү Расулу Акрамдын буйругу менен Ислам кошууну турагын Ражи жергесине которду. Ушинтип жакын жайгашкан үйлөрдөн келиши мүмкүн болгон кооптуулуктардан сактанышкандай эле алгачкы жердеги баткактан да алысташты. Пайгамбарыбыз менен мужахиттер күндө эртең менен куралданып, Натат чебинин үстүңкү тарабына келип, кеч киргенге чейин жөөттөр менен салгылашып, кечке жуу кайрадан Ражиге кайтып келип жатышты. Пайгамбарыбыздын ооруп калышы. Ошол убакта пайгамбарыбыз баш ооруга чалдыкты. 2 күн мужахиттерге чыккан жок. Кошуунду башкарууга алгач Адрети Абу Бакырды милдеттендирип, жөөттөр менен салгылашууга жөнөттү. Салгылаш абдан катуу жүргөнү менен жеңишке жетилген жок. Экинчи жүрүшкө ак атабасын Адрети Умарга берип, мужахиттер менен салгылашууга жөнөттү. Кайрадан кырчылдашкан салгылаш жүрдү. Бирок жеңиш дале насип болбоду. 7 күн мына ушинтип өттү. Аңгыча Ислам кошуунунан Махмуд бин Маслама шейит кетти. Ысыктан жана катуу салгылаштан чарчап болбой калган Махмуд Натат чебинин түбүндө көлөкөдө эс алып жаткан учурунда жогорудан жөөттөр ыргыткан таштан башына оор жараат алып, 3 күн өткөн соң шейиттик мартабасына жетти. Амир бин Ахбадын шейит болушу. Ушул эле маалда Амир бин Акба менен Хайбарлыктардын атактуу каармандарынын бири Мархаб бетме-бет келди. Кылыч шилтеше башташты. Амир Мархабды кылычы менен бутка шилтегенде кылычынын мизи күү менен өзүнө кетип, бутунун ортоңку тамырын шылып кетти. Жараланган Амирди Ислам кошуунунун турагына алып келишти. Ошол жерде жараатынан улам шейит болуп каза болду. Ансыз деле пайгамбарыбыз Хайбарга келе жатканда анын шейиттик мартабага жетерине ишарат кылган. Давс уруусунун Ислам кошуунуна кошулушу. Давс уруусунун башчысы Шайр Туфайл бин Амр хижраттан мурда Меккеде пайгамбарыбыз менен жолугуп мусулман болгон. Ошондон бери уруусун исламиятка чакырып келген. Туфайл бин Амр бул жолу уруусунан 400дөй мусулман менен хижраттын 7-нчи жылында Мадинага келди. Пайгамбарыбыздын Хайбарга кеткенин билгенде, Хайбарга келип, Ислам кошуунуна кошулуп, жөөттөргө согуш ачты. Келген 400 кишинин ичинде кийинчерээк атагы чыккан Абу Хурайра разиаллаху анха да болгон. Ошол жерде Адрети Расулуллах менен жолугуп көрүшкөн Адрети Абу Хурайра Ахли Суффага кошулуп, ошондон кийин
Пайгамбарыбыздын жанынан чыккан жок. Аллах Таала ага күчтүү эс тутум бергендиктен өтө көп хадиси шариф ривайат кылган. Менден көп хадис билген Абдуллах ибн Умар ал укканын жазчу. Мен жазчу эмесмин деген. Асаба Азрети Алиде курчо уланып жатты. Пайгамбарыбыз бир күнү эртең асабаны Аллах менен Расулу аны сүйгөн жана ал да Аллах менен Расулун сүйгөн бирөөгө берем. Аллах анын колу менен жеңиш алып келет деди. Муджахиттерди кызыгуу учулгады. Ушул чоң шарапатка жетер зат ким болду экен деп жатышты. Ар бир муджахиттин көөдөнүндө ойгонгон таза арзуу сезими ааламдын сыймыгынын колунан куттуу абройлуу асаманы алуу болду. Түндү ушул үмүттүү арзуу менен өткөрүштү. Таң атканда толкундаткан кызыгуулары ого бетер күчөдү. Ушул толкундаткан аруу арзуусун бир гана Азрет Умар кийинчерээк башчылыкты, мындайча айтканда командирликти, башчылыкты ошол күнкүдөй арзуу кылган эмесмин деп айткан. Ар бир муджахид ошол арзуу, ошол толкундо, ошол улуу сезимдерге чөмүлүп күтүп турганда багымдат намазынан кийин пайгамбарыбыз асабаны алып келүүнү буйурду. Асаба дароо алып келинди. Бүткүл назар пайгамбарыбыздын куттуу колундагы асабага. Кулактар куттуу оозунан чыгып жеңүүчүнү белгилей турган сөзгө бурулду. Ушул кызыгуулар менен толкундоолорду бөлүп Адрети Расулуллах Али кайда деди. Жеңүүчү белгилүү болду. Кызыгы ошол маалда Адрети Алинин көздөрү ооруп ал жерде жок эле. О Расулуллах, анын көздөрү ооруп жатат дешти. Расулу Акрам ага карабай, мейли чакыргыла деди. Кабарды алган Адрети Али дароо келди. Ооруган көздөрү ааламдын сыймыгынын дуасы менен шыпа тапты. Пайгамбарыбыз Адрети Али үчүн Аллахым ысык сууктун кыйынчылыгын андан алып сал деп дуа кылды. Адрети Али айтат, ошол күндөн тарта ысык менен сууктан такыр кыйналган жокмун. Чынында эле Адрети Али жайдын эң ысык күндөрүндө калың чапан кийип жүрсө да кыйналчу эмес. Кыштын эң суук күндөрүндө эң жука кийим кийип жүрсө да эч үшүүчү эмес. Адрети Расулуллахтын ак асабасы эми Адрети Алинин колунда турду. Кызыга караган назарлар көз ирмемде жоголду. Демек Аллах менен Расулу сүйгөн жана анын да аларды сүйгөн зат мына ушул экен. Демек Хайбар ушул абройлуу заттын колу менен багынтылат. Бардык сахабалар бирдей сезим менен бул ислам баатырына суктанып карап турушту. Асабасын Адрети Алиге тапшырган Расулу Акрам жеке өзү ага соот кийгизип, зулпукарды белине байлап, Аллах сага жеңиш насип кылгыча салгылашкын, артка бурула көрбө деп буйурду. Эр жүрөк Адрети Али колундагы куттуу асабасы менен толкунданып илгерилеп баратты. Бир азга басып барып, о Расулуллах, мен алар менен эмнени ишке ашыруу үчүн салгылашканы турам деп сурады. Ааламдын сыймыгынан ушул жооп келди. Аллахтан бөлөк кудайдын жана ибадат кылына турган заттын жоктугуна, Мухаммад Аллахтын расулу экенине күөлүк беришкенге чейин алар менен салгылаш. Алар муну аткарышса, жандары менен мал мүлкүн сактап калышат. Жүрөктөрүндөгүнүн эсеби болсо, улук Аллахка караштуу. Бул жоопту алган Адрети Али чечкиндүү, кубанычтуу үнү менен, о Расулуллах, мусулман болушканча алар менен салгылашам деди. Расулу Акрам мындай кошумча көрсөтмөсүн берди. Алардын чептерине жеткиче катуу, айбаттуу жүрүп отур. Анан аларды исламга чакыр, мусулмандыкты кабылдашса, милдеттерин билдирип койт. Милдеттерин билдирип айт. Аллахка касам ичем, сен аркылуу Аллахтын алардын бирөөсүн эле хидаятка жеткирүүсү сенин көптөгөн кызыл төөң болуп, аларды Аллахтын жолуна беришиңден да кайырдуу деди. Муну менен ислами жеңиштердин максаты эмне экенин билдирди. Азрети Али мархаб менен бетме-бет. Адрети Али колундагы Расулуллахтын асабасы менен муджахиттердин алдында
ilgerilep basıp, asavanı natat çevinin tüyüne saydı. İslam prinsiplerin düşündürüp, alardı musulman boluğa çakırdı. Birok cöğüttür, musulman bolunu kabul kılışkan yok. Salgılaşı üçün çepterinden çıkıştı. Yürgün salgılaşta bir top çigitleri mücahitler tarafından sulatıldı. Angıça Haybar cöğüttürünün en cüroktu eri olup sanalgan Marhab bir tuğanının öltürülgönünü uğup askerlerimle çepten çıktı. İki kat zoğut giyip, iki kılıç beldenip, iki selde oranıp durdu. Oşol aybattuğu gelbetin salıp aittı. Men gürkürüp gelgen aslandardı da kılıç nayzaminin dalay jaylagan kişimin devayı kırık salıp maktandı. Taymanbas Batır Adret Ali ukkanına aldırbastan men da enem mağa Haydar Arslan devat koygon kişimin erdikte tokoylordogu en aybattuu arslandar sımalmın silerdi jaşatpayım jerge sulatam dedi. Jekeme jeke uruşta jöötürdün en küçtüü kişisi Marhab Asadullah namının iyesi Adret Ali'ge turuştuk bir albay başı Zulpukardan ikiye bölünüp jerge kuladı. Karap turgan Rasulullah mücahitlerge süyünçülödü. Kuvangıla Haybardı bağıntu jeñildedi. Andan keyin ele mücahitler kaarmanca düşmanga girip gelip bir tovun sulatıp jiberişti. Hazreti Ali ele al günü 8 jöötü öltürdü. Bir uçur kalkanın çürüp alganından janındagı çepten eşigin suuruu alıp kalkan kıldı. Jeñişke jetkençe çepten eşigin kolunan çürgön jok. Jeñişke jetişkenden kiyin gana Hazreti Ali eşikti jerge taştadı. 8 kişi birgeleşip al eşikti götür albay koyuştu. Kişilerinin birbirden sulatılganın görgön jöötür kaça baştaştı. Düşmandın katarları toluk buzuldu. Rasulü Kibriya'nın aytkanınday Allah jeñişti Hazreti Ali'nin kolu menen musulmandarga ruhuldu. Kaçkan düşman askerlerin kuğan Hazreti Ali mücahitler menen natat çevine girip bardı. Birok al jerde baldardan bölök eç kimde tabalışkan jok. Baldarga tiyişken jok. Akıbeti jaman bolorun çüngön jöötür natattan çıgıuga majbur boluştu. Mücahitler nayım çevine jöneştü. Bul jerde de katuu salgılaşuular boldu. Düşman göp askerin uşul çeptin aldında jogotup çep bağındı. Nayım çevinen giyin Saab bin Muaz çevi bağındı. Musulman bolup şehitlikke jetken çaban. Paygamberimiz Haybar çepterinin bir kançasın kurçoğu algan. Munuşul malda koy eçkisini aydagan bir önün İslam koşuğununa jakındap keletkanın görüp kalıştı. Bul kişi Haybar jöötü Amirden Yasar attuu Habaşistandı kulu bolçu. Koy eçkisin bakçu. Haybar çepteri alınıp jatkan malda jöötürdün kuraldanıp jatkandarın görüp emne kılganı jatasıñar dep suragan. Jöötür tetigil özün Rasul dep jarıyalagan kişini öltürölü dep jatabız deşken. Rasul sözün ukkan Habaşistandık Yasar bul sözün ırayımdu kol sımal jürögün sılaganın sezgensip bir saamga turup kaldı. Yasar jöötürdün aytkandarı menen jetilip kalbastan jagdaydı bulagınan bilgisi geldi. Munoşonduktan koy eçkisini aydap Hazreti Rasulullah'tın aldına çıkıp geldi. Sen emnelerde aytıp kaysıl nersege çakırasın dep suradı. Rasulü Akram İslamiyatka çakıram. Allah'tan bölük Kudaydın joktuğuna jana men anın Rasulü ekenime gölük berugü. Allah'tan bölükkö ibadat kılboğu çakıram dedi. Yasar emi men sen aytkanday imanga gelip şahadat kelmesini aytsam natıjası emne dedi. Rasulü Akram eger iman keltirip bul jolda ölsöng natıjası beyiş dedi. Munu ukkan Yasar oşol jerde daroo musulman boldu. Rasulü Akram aga imanga gelip şahadat kelmesini aytıp ölsö beyişke bararın aytty. Birok Yasar olku solku turdu. Al jaşagan çölkömdö insandar makamı menen mansabına, baylığı menen gedeyligine jana gelbetine karap mamile görüşkön. Türü suukka özgüçö kulga eç kim etibar berçömez. Uşul sebeplerden ulam o Rasulullah men Habaş da çıkanda kara öngdü
Öңү серт, кедей кишимин, кулмун, ушул акыбалым менен, жөөттөр менен кармашып өлсөм да бейишке киремби деп сурады. Расул акрамдан Ясарды сүйүнткөн жооп келди. Ооба, бейишке киресиң. Ясар, оо Расулуллах, мына бул кой эчкилер мендеги аманат. Мен аларды эмне кылышым керек деди. Расул акрам, аларды бул жерден чыгарып, кыйкырып майда таш ыргытып айдап жибер. Алар ээлерин таап кетет, деп Ясарга жол көрсөттү. Ясар тура калып, жерден бир уч кум алып, кой эчкисин көздөй сапырып, кана, ээлериңерге кайткыла, деди. Кой эчкилер кудун бирөө айдагансып, үйрү менен жүрүп ээлерине барышты. Ясардын шейит болушу. Исламиятка кирүү сыймыгына жеткен Ясар ошол учурдан баштап Аллах жолунда салгылашкан мужахид болду. Мужахиддердин катарында эр жүрөкчө душманды аралады. Көбөтпөй четтен ыргып келген таштан шейит болду. Ошентип, бир вакыт намаз окууга мүмкүндүк таба албаган бойдон бейишке учкан мусулман наамын алды. Шейит Ясардын жаназасы кошундун турагына алып келишти. Үстү жабылып жерде жатты. Жаназаны карап жаткан Азрети Расулуллахтын бир маалда жүзүн бурганын байкаган сахабалар кызыгышып, «Оо Расулуллах, андан жүзүңдү эмне үчүн бурдуңуз?» деп сурашты. Расулу акрам себебин түшүндүрдү. Шейит сокку жеп жерге кулаганда бейиш хурийлеринен эки жубайы келип, жүзүндөгү чаңды сүртүп жатышып, «Аллах сени чаң топуракка булгагандын жүзүн топуракка буласын, сени өлтүргөндү өлтүрсүн» дешти. Аллах бул кулуна тартуу, икрам кылып, аны жакшылыкка жеткирди. Аллахка бир жолу да сажда кылбаганына карабастан, баш жагынан бейиш хурийлеринен экөөнү көрдүм деди. Мына ыкластуу аз амалда түбөлүктүү бакыт, бүтпөс сыйлык, бүтпөс сооп. Мына бул окуя бизге абалыбызда, аракетибизде жана сөзүбүздө эң маанилүү негиз ыклас менен ак ниеттүүлүк экенин сабак берүүдө. Айрыкча бул окуяда пайгамбарыбыз ыйман менен исламга чакырууда инсандардын арасында эч качан коомдук мартабасы кандай гана болбосун бөлүп карачу эмес. Ооба, Ясар капкара серт жүздү кул болуп коомдогу макамы боюнча ошол кездеги инсандардын көз карашында эң төмөнкү катмар болуп саналган даражада болчу. Ушунун баарына карабастан пайгамбарыбыз аны кор көрүп кемсинткен жок. Анын мусулман болуп болбосунда эч бир тоготпостуктун белгисин көрсөтпөдү. Тескерисинче, олуттап исламды түшүндүрүү менен түбөлүктүү бакытка жетүүсүнө себепкер болду. Ислам менен ыйманга кызмат кылгандар ушундай баам, ушундай ой менен аракет кылуулары керек. Натыйжа. 10 күнгө созулган курчоонун мезгилинде четтеринин 1-2'den багынып жатканын көргөн жөөттөр чарасыз калып тынчтык сурашты. Пайгамбарыбыз бул суранычтарын кабыл кылды. Алардан келген топ менен Расул акрамдын ортосунда төмөндөгү беренелер иштелип чыкты. Четтерде салгылашууга катышкан жөөттөрдүн каны төгүлбөйт. Хайбардан бала чакалары менен чыгып кетүүгө уруксат берилет. Бирден малга жүктөлгөн оокатын алып кетүүгө гана уруксат берилет. Мындан сырткары кыймылдуу болобу, кыймылсыз болобу бүткүл мүлк, ат, жа, зоот, туулга сыяктуу курал жарактар жана кийип турган кийимдеринен бөлөк бардык кийимдер, кездемелер Азрети Расулуллахка калтырылат. Азрети Расулуллахка калтырыла турган бардык нерселер жашырылбайт. Жашыргандар болсо Аллах менен Расулунун коргоосунун сыртында калат. Мына ушул шарттардын алкагында тынчтык келишимине келишкен соң жөөттөр Хайбардан чыгууга камданышты. Алаңгыча пайгамбарыбызга сунуш жиберишти. Биз мал мүлк ээсибиз. Мал мүлктү карап иштеткенди сенден жакшыраак билебиз. Бизди жөн кой, Хайбар жеринде кала берели. Расул акрам сахабалары менен бул жерде туруп көзөмөлдөөгө шарты жок эле. Ушул себептен пайгамбарыбыз сунуштарын оң кабыл алып, Хайбар мал мүлкүнүн тең экиге бөлүштүрүү шарты менен
аларга журтунда калууларына уруксат берди. Бирок бул келишим пайгамбарыбыздын каалоосу менен жокко чыгарыла алмак. Ошентип жөөттөр ислам мамлекети менен жер иштетүүдө ортак болушуп, түшкөн киришенин тең жарымын үлүш кылып беришмек. Расулу акрам ар жылы жыйым терим убагында Абдуллах бен Раваха азреттерин Хайбарга жөнөтчү. Азрет Абдуллах түшүмдү экиге бөлүп, аларга каалаган бөлүгүн алууга уруксат берчү. Бул адилеттүү мамледен улам жөөттөр. Ушул адилеттиктин арты менен жер менен асман бутта турат деп айтпай кое алышчу эмес. Шейиттер менен өлгөндөрдүн саны. Согуштун соңунда 1600 ислам кошуунунан 20дан ашык муджахид шейит болгону билинди. Өз чептеринде коргонуу артыкчылыгына ээ 20 000 кишилик жөөт кошуунунда өлгөндөрдүн саны 93 болду. Бул жаркыраган жеңиштин натыйжасында Хайбар да ислам мамлекетинин чек арасына кошулду. Хабашистан мухажирлеринин Хайбарга келиши. Расулу Кибрия Хайбардан кете элек болчу. Ошол маалда Жафар бин Абу Талиптин башчылыгындагы Хабашистандык мухажирлер чыга келишти. Расулу Акрам буга өтө нааразы болуп, билбей турам. Бул эки нерсенин кайсынысына кубанганды? Хайбар жеңишинеби же Ирактан келген Жафаргабы? Деди. Пайгамбарыбыз Хайбар олжосунан аларга да үлүш берди. Кош көчтүү жана кош олжолуу болгондор. Мадинага келишкенден кийин Хайбар согушуна катышкан мужахид мухажирлердин кээ бирлеринин Хабашистандык мухажирлерге биз көчүү хижрат боюнча силерден өтүп кеттик дегендери угулган. Атыгүл бир күнү адрети Жафар бин Абу Талиптин мурда Хабашистанга көчкөн жубайы адрети Эсма адрети Хафсанын зыяратына барган. Ал жерде адрети Умарга жолугуп калат. Адрети Умар анын Эсма бинти Умайс экенин билгенде, биз көчүү боюнча силерден өтүп кеткенбиз. Андыктан Расулуллахка силерден да жакынбыз деген. Адрети Эсма буга ачууланып, жок, чындык сен билгенде эмес. Аллахка касам ичем, силер Расулуллахтын жанында болдуңар. Ал силердин ачыңарды тойгузуп, сабатсызыңарга насаат айтып жетилди. Биз болсо динибиздин жолунда кездешкен душмандыктын айынан Хабашистанга кетүүгө аргасыз болгонбуз. Буга бир гана Аллахтын жана Расулунун ыраазылыгын табуу үчүн барганбыз, деди да кошумчалады. Аллахка касам ичем, мен сенин ушул айткандарыңды Расулуллахка айтып, туура же туура эмес экенин сурайм, деди. Аңгыч эле Расулу Кибрия келип калды. Эсма бинти Умайс азрети Умардын айткандарын кайталады. Расулу акрам, ал сөзүнө эмне деп жооп бердиң, деп сурады. Азрети Эсма берген жообун айтып берди. Расулу Кибрия азрети Эсмага, бул жаатта мага силерден жакын эч ким жок, деди да Умар менен жолдошторуна бир көч сообу бар, кеме калкы силерге эки көч сообу бар, деди. Муну уккан Хабашистандан келген мусулман мухажирлер аябай кубанышты. Бул да болсо мусулмандардын көчкө, хижратка канчалык маани бергендери ачык көрүнүүдө. Олжолор. Хайбарда колго түшүрүлгөн олжолор бул казатка катышты, катышпады дебестен, Худайбия тынчтык келишими түзүлгөн маалда пайгамбарыбыздын жанында болгон бардык сахабаларга бөлүштүрүлдү. Анткени Аллах Таала Худайбия жүрүшүнө катышкандарга Хайбардын багынтыларын жана аларга көп олжо ыроолоно турганын мурунтан сүйүнчүлөгөн. Расулу акрам айрыкча Хайбарга келип, ислам кошуунуна кошулган Давс уруусуна таандык 400 мусулман менен Жафар бин Абу Талиб разиаллаху анханын башчылыгындагы
Habaşistan'dan kaydıp gelip Haybar'da Müslümanlarga koşuluşkan Habaşistan muhacirlerine bul olcudan ölüş bölüp berdi. Şangdu Rasulu Akram'dın buyruğu menen olcuğu tüşkün mal mülk algaç 5'ke bölündü. Bir bölügü Peygamberimizga tapşırıldı. Kalgan 4 bölügü Peygamberimizdin buyruğu menen satuğa koyuldu. Peygamberimiz satılgan olcunun akçasın Müslümanlarga bölüştürüp berdi. Haybar'dın kıymalsız mülkü, başkaça aytkanda jer tilkeleri jana andan tüşkön kireşe, şık, natat jana kativanın mülkü katarı bölüştürüldü. Şık menen natattın mülkü musulmandardın 5'ten 4 bölük ülüşüne getti. Katiba mülkü bolsa, mamlekettik kazınağa taandık katarı paygambarıbızga kaltırıldı. Rasulü Akram Katiba'nın mülkü menen tüşümün muhtaçlık dengeline jarasha tuğandarı, juvayları, musulman ayal erkeklerge bölüştürüp berdi. Olcunun içinde Tourat'tın göp nuskaları bar ele, jötür alardın kaytarlışın suranıştı. Paygambarıbızdın buyruğu menen musulmandar Tourat'tın nuskalarını daro kaytarıp berişti. Oşentip bölük dinlerge karata sabırdoluktu uşul mamilesi menen görsötüştü. Bu okuya uşunu menen birge murda jönötülgön ıyık kitepterge urmat görsötkündörünün bir tuyuntması oldu. Jöttürdün paygambarızdı uğlantu hareketi. Paygambarızın bütkül jakşı niyeti menen mamilesine karavay, Jöttürdün İslam'a karşı köy döndöründe saktagan kek jana düşmandık otu takır öçpe koydu. Ar bir jakşı mamilege jaman hareket menen, kıyanatlık menen joop berüünü adat kılıp alıştı. Haybar bağıntılıp paygambarıbız sahabaları menen es alıp jatkan, soğuşu arkılı Rasulü Akram'dı jeñe albagan jöttür, bul jolu kıyanatlık jolun tandap anı uulantuunu çeçişti. Bul milletti ataktuu jöt Sallam bin Mişkam'dın cüvayı Zeynep özünü aldı. Plan boyunca Zeynep eçkinin etin bışırıp küştü uğu koştu. Ayrıkça paygambarımızdın koy eçkinin kolu cana dağlı etin cakşı gürgönün suraştırıp al cerlerge gürük şuadı. Amal köy cüğü tayal gevek kılıp bışırılgan uğulu eçkini alıp geldi da o Kasım'dın atası muğunu sağa ırı olup geldim dip paygambarımızdın aldına koydu. Ayal getkenden giyin, Peygamberimiz menen al jerdegi sahabalar et jegenge kamdanıştı. Rasulü Akram jakşı görgön dalı jağınan bir üzüm aldı. Birok oğzuna sal elek jatıp sahabalarga kolunardı tartkıla. Moğul dalı mağa ettin uğlanganın aytıp jatat dedi. Bari koldorun tartıştı. Bir gana Bişir bin Bara azretleri oğzundagı etti jutkan ele. Et uşunçalık katı uğlangandıktan Hazreti Bişir oturgan jerinen daroo көгөрүп чыкты да заматта şehit болду. Пайгамбарларды өлтүрүү менен сыймыктанган, уулантуу ишин бардык улуттардан жакшы өздөштүргөн жөөттөрдүн ушул кол салуусуда таш капканда пайгамбарыбыз бул кыянаттыкка курал болгон Зейнепти чакыртты. Зейнеп башында кылмышын мойнуна алгысы келген жок. Пайгамбарыбыздын муну эмне үчүн кылдың деп экинчи жолу сураганда Tömen küçü cevap verdi. Eğer çının dile paygambar olsun, sağa kabar verilmek, andıktan ziyan görmek emessin. Eğer paygambar emes, hükümdar olsun, özümdü jana insanlardı senden kutkarayın degen min, dedi. Gebir rivayatlar boyunca, hiç kimden ceke üçün alu sezimi bol boğun paygambarımız, ayaldı öltürpü geçirgen deyit. Kebir rivayatlarda olsa, anı öltürtkönü aytılat. İlik degen alımdar aytışat. Hazreti Rasulullah öltürtkön emes. Birok Bişir'din alasasına bergen. Alar bolso, öç cazası katarı öltürüşkön. Haybar'da tıyu salıngan nerseler. Rasulü Kibriya Haybar günü musulmandardı 4 nerseden tıygan. Birincisi, tutkun ayaldarga kol tiygizügü. Ekincisi, eşektin etin jeşke. Üçüncüsü, jırtkıç azu tistü ayvandın etin jeşke. Törtüncü, olcolongon mal mülktün bölüştürülbüstün satılışına jana satıp alınışına. Fadak jöttörü menen gelişim.
Пайгамбарыбыз Хайбар жеңишинен кийин Мухайисса бин Масудду исламиятка чакыруу үчүн Мадинадан 2 түнөм алыстыктагы Фадак айында турган жөөттөргө жөнөттү. Фадак жөөттөрү бир канча жолу бөлөк жөөттөр менен биригишип Мадинага чабуул жасоону чечишкен. Бирок ийгиликке жетишкен эмес. Фадак жөөттөрү Расулуллахтын элчиси Мухайиссанын тынчтык келишимин алгач кабыл кылышкан жок. Кийин пайгамбарыбыздын аларга жүрүшкө чыгып, Хайбар жөөттөрү кабылышкан тагдырга кабылуудан коркушуп, бул ойлорунан баш тартышты жана тынчтык суранышты. Пайгамбарыбыз алардын суранычын кабыл кылды. Түзүлгөн келишим боюнча жандары багышталды. Жерлеринин жарымы өздөрүнө калып, экинчи жарымы пайгамбарыбыздын карамалыгына өттү. Калган мусулмандарга бөлүштүрүлүп берилген жок. Анткени Хашир сүрөсүнүн 6-чы аяты боюнча эч бир аскерий аракет жасалбастан тынчтык жолу менен багынтылган жерлер пайгамбарыбызга өтө турганы айтылган. Фадакта мына ушул айтылган жагдай болгондуктан алынган жерлердин жарымы пайгамбарыбызга калды. Расул акрам анын кирешесин өзүнө жана Хашим уулдарынын жаштары менен жетимдерин үйлөндүрүүгө жумшачу. Вадил Куранын алынышы. Кийинчерээк пайгамбарыбыз кошууну менен Хайбардан чыгып Вадил Кура жакка багыт алды. Бул жер Хайбар менен Тайманын ортосундагы айылдар жайгашкан жери болчу. Исламдан мурун жөөттөр бул жерге жайгашып өздөштүрүшкөн эле. Вадил Кура жөөттөрү да Бани Курайза жөөттөрүнүн Хандак согушунда кылышкан кыянаттыктарынан улам жазаланышкан соң тегеректеги жөөттөрдү кошуп Мадинага чабуул жасоону чечишкен болчу. Бирок эч бир ыңгайын таба албай жүрүшкөн. Расулу акрам бул жердеги жөөттөрдү алгач исламга чакырды. Мусулман болуп калышса жандарынын багышталаарын, мал мүлкүнүн өздөрүнө калтырларын, жүрөктөрүндө жашырышкандарынын эсебин Аллахка таандык иш экенин билдирди. Вадил Куранын эли бул сунушту кабыл кылбай салгылашууга камданды. Мындан улам пайгамбарыбыз аларды курчоого алды. Курчоонун алгачкы күнүндөгү салгылашууда жөөттөрдөн 10 киши өлдү. Расул акрам экинчи ирет аларды исламга чакырды. Кайрадан чакырууну четке кагышып, мужахиддер менен кармаша беришти. Бирок мужахиддердин чабуулуна көпкө туруштук бере албай, күндүн найза бою көтөрүлгөн маалында багынууга аргасыз болушту. Бул жерде олжо колго мол өттү. Расул акрам аларды усулу боюнча 5 бөлүп, 4 бөлүгүн мужахиддерге, 1 бөлүгүн мамлекеттик казынага бөлдү. Жерлери болсо Хайбардагыдай жергиликтүү калкына түшүмүнүн жарымын бөлүү шарты менен калтырылды. Тайма жөөттөрүнүн жизия берүүнү кабылдашы. Мадина менен Шам жолунда Хайбар менен Табуктун ортосунда жайгашкан Тайма жергесинде да жөөттөр жашашчу. Пайгамбарыбыздын Хайбар менен Вадил Курада эмне кылганын угушкан эле. Ушул себептен ислам кошууну бул жерге келер менен жизия берүүнү кабыл кылышты. Ошентип журтунан айдалуудан жана жерлеринен куру калуудан кутулушту. Хайбар жеңишинин маанилүүлүгү. Хайбардын алынышы менен дээрлик Арабстандагы бүткүл жөөттөр ислам мамлекетине моюн сунган абалга киришти. Андан мурун Худайбия тынчтыгы менен мушриктерден келиши мүмкүн болгон коркунучтардын алды алынгандыктан бул жеңиш менен исламият чоң эркиндикке жетти. Худайбия тынчтык келишими менен мушриктердин жөөттөргө жардам берүүлөрүнүн жана алар менен биригүүлөрүнүн алды алынып жатканда бул жеңиш менен да жөөттөрдүн Курайш мушриктери менен ар кандай шериктештерди түзүү аракеттерине бөгөт коюлган болду. Эми мындан кийин мушриктерден жөөттөргө да, жөөттөрдөн мушриктерге да
bir ümit jarığı kalgan jok. Ушинтип Курайш мушриктери мусулмандарга каршы ар дайым колдонгусу келген бир колун жоготкон болушту. Бул жеңиштин чоң жаңырыгы тегерекке да угулду. Анткени Хайбардын өтө бекем чептерге ээ экендиги, бул жердеги жөөттөрдүн согуш санатын мыкты билгендиктери, согуштук курал жарак боюнча да жогорку деңгээлде тургандыктары жана эр жүрөк баатырларынын жигиттеринин ого эле көп болгондугу баарына маалым болчу. Ушунун баарына карабай, ислам кошуунуна жеңилип калуулары баарын коркунучка түшүрдү. Мусулмандардын жеңилгис күчкө жеткендиктерин дагы бир жолу түшүнүп жатышты. Акыры өз каалоолору менен ислам башкаруусун кабыл кылып, моюн сунгандарын билдиришти. Бул жактан караганда, Хайбар жеңиши ислам тарыхында маанилүү орунду ээледи. Пайгамбарыбыздын азрети Софияга үйлөнүшү. Хайбар жеңишинде туткундалгандардын арасында азрети София да бар болчу. Өз ысымы Зейнеп болгон азрети София Бани Надыр, Надыр уулдарынын башчысы Куяй бин Ахтаптын кызы эле. Алеми апасы Бани Курайза жөөттөрүнүн абройлууларынын бири Самавалдын кызы Барра болгон. Хайбар жөөттөрүнүн башчыларынын бири Раби бин Кукайттын уулу Кинанага жаң эле турмушка чыккан. Хайбар күнү Раби өлтүрүлгөндө жесир калган. Мусулмандар тарабынан камус чеби багынтылганда туткундалган. Туткундар чогултулганда Дыхиятул Калби Расул Акрамга келип күң сураган. Пайгамбарыбыз туткундардын арасынан күң алышына уруксаат берген. Азрети Дыхия азрети Софияны жактырып калган. Бирок асхабы кирам азрети Софиянын Хайбар башчысынын келини жана Бани Надырлардын эң кадырлуу үй бүлөсүнүн кызы экенин ойлонуп, муну туура көрүшкөн жок. Азрети Расулуллахка келишип, «О Расулуллах, Бани Курайзалар менен Бани Надырлардын башчысы Куяйдын кызы Софияны Дыхиянын алганы туура эмес, аны сен гана алышың керек» деп нааразылык көрсөтүштү. Пайгамбарыбыз бул нааразылыкты кабыл кылбай турган болсо, сахабалардын кыжаалат болушу айкын эле. Мындан улам пайгамбарыбыз азрети Дыхияга башка аял алышын буйурду. Азрети Билалды азрети Софияны алып келүүгө жөнөттү. Азрети Билалдын азрети Софияны алып келиши. Азрети Билал азрети Софияны авасынын кызы менен кошо алып келе жатып, эки эркек жөөттүн жаткан жасатынын жанынан алып өттү. Авасынын кызы өлүктөрдү көрүп боздобыйлап бетин тытып, башына топурак чача баштады. Ыраактан жагдайды байкаган Расул Акрам басып келген азрети Билалга, «Эй Билал, бул аялдарды өлүктөрдүн жанынан өткөзгүдөй мээримдүүлүк сезимиңден айрылгансыңбы?» деди. Азрети Билал уялып, башын шылкыйтып, «О Расулуллах, мындан тынчыңыздын кетерин ойлоп отурмун» деп кечирим сурады. Расул Акрам азрети Софияны арт жагына алып баруусун буйруп, үстүнө чапанын жапты. Муну көргөн сахабалар пайгамбарыбыздын аны башкы аскер башчысынын акысы катары, Софий катары өзүнө алганын түшүнүштү. Пайгамбарыбыздын согуштан кийинки принциби жеңилүүгө учураткан жана багынууга мажбур кылган душман менен кудалашууга баруусу болгон. Азрети Софиянын үй бүлөсү жөөттөрдүн арасында кадыр барктуу үй бүлөлөрдөн болчу. Албетте, анын даражасынын сакталышы исламият менен мусулмандар үчүн жакшы натыйжалар менен пайдаларды алып келе алмак. Дагы бир жагы Расул Акрамдын кээ бир баш кошууларында саясий абалды эске алуусу болгон. Бир уруунун же болбосо бир коомдун төбөлүнүн кызын алуусу менен ошол урууну, коомду эгер душман болсо исламиятка жана мусулмандарга болгон душмандыгын азайтып, жумшартып, дост болсо ал достуктун андан бетер бекемделишин камсыздачу. Азрети Жувайрия менен
Hazreti Ummu Habiba menen baş koşuşunda dağı uşul jağdaylardın eski alınganı aykın görünür. Hazreti Safiya'nın tandoosu. Rasul-u Akram Hazreti Safiya'ga İslam'dı düşündürüp, eğer Müslüman bolsoñ, men seni juwaylıkka alam. Eğer de jöttük dele kalıverim desen, sağa azattık berem. Eline barıp koşulasın dedi. Rasul-u Kibriya menen bir gana jolu jolugup, andan bir neçe kuttuu söz ukkan Hazreti Safiya, tuğra tandoosu menen jüreginin tazalığın jana tereñ tüşünügün körsöttü. O Rasulullah, siz meni İslamiyatka çakır elek dele, bol jakka kelatkanda musulmandıkты kaalap, seni tastıktagam, jöttükö eş kanday baylanışım kalgan jok jana muktajdygym dagy jok. Haybarda emi atam da, bir tuğanım da jok. Sen maga kapırçılık menen İslamiyattın birin tandoodo erkin koydun. Allah jana Allah'tın Rasulu maga azattıktan da, koomuma koşuluudan da süykümdü. Men alardı tandayım. Mından ulan paygambarıbız, Hazreti Safiya'nı erkindigine jetkirip, anı özüne jubay bolu sıymığına jetkirdi. Rasul-u Akram, Hazreti Safiya menen Haybar'da göşögögö girgen jok. Sibar jergesine gelişkende bolsa, Hazreti Safiya munu tuura görgön jok. Haybar'dan 12 mil alıstagan soñ, Sahba'da tuura gördü. Paygambarıbız, Sibar'da toktogum gelgende makul bol boğanıñdın sebebi emnele dep suraganda, Hazreti Safiya, o Rasulullah, jöttürgö jakın jerde saga zalal tiyişinen korktum. Alardan alıstaganda gana koopsuzdukka jettik. Rasul-u Akram anın bul jakındığına razı oldu. Rasul-u Akram Sahba jergesinde Hazreti Safiya menen özünü taandık çatırda göşögögö girdi. Hazreti Safiya'nın tüşün aytıp berüüsü. Paygambarıbız Hazreti Safiya'nın jüzünde tokmoktan kalgan jaraatın görüp sebebin suradı. Hazreti Safiya aytıp berdi. Kinana bin Rabi menen üylöngön algaçkı tünü tüş körgöm. Tüşümdö Madina taraptan ay gelip kuçağıma tüşkönün gördüm. Munu Kinanaga aytıp bergenimde açuusu gelip sen Hijaz'dın hükümdarı Muhammad'ka barkın gelip jatat okşoyt dep yüzüme urup jiberdi. Oşonun izi. Hazreti Abu Ayyub'dun jigerdüülügü. Hazreti Abu Ayyub el-Ansari kılıçın beldenip oşol tünü tanga çeyin çatırın aylanıp paygambarıbızdı güzöttü. Rasul-u Kibriya erteng menen çatırdan çıkkanda Hazreti Abu Ayyub takbir aytı. Paygambarıbız anın kolunda kılıç karmap çatırının janında turganın görüp, "Ey Abu Ayyub, bol emne turuşun?" dep suradı. Tünü boyu uktabay çıkkan kurmançıl sahaba, "O Rasulullah, soğuşta atasın, bir tuğanın, güyösün, avasın, tuğandarın, jakındarın jogotkon, jaŋ эле мусулман болгон бул аялдан сага залал келишинен коркуп чатырыңдын жанында даяр турдум" деди. Расулу Кибрия жылмайып, "Аллах сени жакшылыкка жеткирсин" деп буйурду да төмөнкү дууаны кылды. "Аллахым, мага кантип сакчылык кылып түн өткөргөн болсо, сен да Абу Аюпту ошентип сакта" деди. Муджахиттердин багындат намазын өткөрүп жибериши. Rasul-u Kibriya ashabı kiram menen Madinaga jakındap kalgan. Bağımdat namazına dağı bir top uvakıt bar ele. Mujahidder tünü boyu jol jürüşkündükten biraz es alıp aluu maksatında paygambarıbızdın buyruğu menen bir jerge toktoştu. Rasul-u Akram bağımdat namazının uvagın kim kütöt? Uktap kalbaylı dep ashabı kiramga kayrıldı. Hazreti Bilal turup "Men kütöm o Rasulullah" dedi. Paygambarıbız menen mujahidder uykuga ketişti. Oşol maalda Hazreti Bilal namazga turup köpkö çeyin okudu. Anan çögüp turgan töösünö jölönüp, bağımdat namazının girişin kütö baştadı. Kütö otturup al dagı uktap ketti. Mujahidderdin "İnna lillah ve inna ilahi raciyun" deşi menen araң ойгонду. Gün çıgıp aylanaga jarık girgen eken. Rasul-u Akram kıjaalattanıp, "Ey Bilal,
Bul emne kılganın dep keydi. Hazreti Bilal, Atenem sen üçün kurman bolsun o Rasulullah. Senin ruhundu karmagan kudret menin de ruhumdu karmap koyu vergen jok degende Rasulü Akram gülümsürüp, tuğra aittin dedi. Sahabalar uktap kalışkan öröndön çıkkanda Rasulü Akram, bul jer şaytandar göngül açkan örön degen son darat aldı da Hazreti Bilal'ga ey Bilal azan ayt dep buyurdu. Azan aytılıp Müslümanlar çoğuldu. Peygamberimiz alarga bağımdat namazının sünnetini okuğula dedi. Sünnet okulgan son Peygamberimiz ey Bilal kâmat ayt dedi. Hazreti Bilal kâmat ayttı. Peygamberimiz imam bolup namaz okutkan son ashabı kiramga karap kaysıl birine ruhtap kalıp je unutup kalıp namazını ötkörüp koysa anı uvağında gıday kılıp kazasını okusun dedi. Madinaga kaytu. Ağlamdın sıymağı Peygamberimiz bolu ötkön okuyalardan son mücahitler menen birge kayradan Madinaga yol tarttı. Uhud toosu görüngöndö biz Uhud'tu jakşı görebiz. Uhud da bizde jakşı göröt dedi. Koşuunu menen Madinaga girip baratıp o Rabbi senden bölök mabut jok, sıyınılucu jok, bir gana sen barsın, senin şergin jok, bardık mülk seniki, bardık maktoolur sağa Allah'ım, biz sağa bağıttaldık, künöylörümüzge tövbe kıldık, biz bir gana Rabbimizge ibadat, Rabbimizge sajda, Rabbimizge maktoo aytabız, Rabbimiz uvadasında bekem, kuluna Muhammed'ka yardım bergen, özü jalgız bütkül düşman toptorun jeñilüüge uçuratkan dep dua kıldı. Hunayn soğuşu Hicrat'tın 8-nji jılı Şavval ayının 5-i İşembe bizdin zamandın 630-njı jılı Üçtün ayı Mekkeni bağıntuu menen Kurayştardın derlik bardığı İslam'ga girüü sıymığına jetişti. Ошол эле учурда жеңиш айланадагы урууларга айрыкча курайштарга тараптар болгон урууларга да оң таасир калтырып исламга жана мусулмандарга карата көңүлдөрүндө сүйүү толо жылуу маанай пайда болуусуна себепчи болду. Бул олуттуу алака алардын мындан кийин Расулу Акрамдын жанында орун ала тургандыгынын белгиси болчу. Муну менен бирге Gümüldörü dale mınday jılığı mamileden kurgalgan uruğlar da jogu mesele. Bular Sakif jana Habazin uruğlar olçu. Antkeni bular murdatan berile Peygamberimizga jana musulmandarga ötüvatu düşmandığı menen bilgili oluşkan. Araptardın bir top uruğusu Rasulü Akramga gelip dostuk kolun sunuşsa bular düşmandıklarından arıla albay oşol çürükümdögü en küştü uruulardan boluları alardı aldap, orunsuz tekeverlikke türtüp jattı. Rasulü Akram Mekkeni karatıp, Kurayştar menen birge bir top uruunun göngülün alganda, bulardın tınsızdanuları ogo beter arttı. Tınsızdanuları ulan küçe oltırıp, akırı varıp Mekke'ge jürüşçası o çeçimine alıp geldi. Karözgöy oylarında Peygamberimizdin alarga birinci olup gelüsünü mümkünçülük berbesten Mekke'ni kütüsüzden basıp alıp ele. Bol maksatların iki uruğunun jetekçilikleri özra süydüşülürü arkuluğu bildirip jatıştı. Muhammed'in bizmenin soğuşuğa gelüsünü hiç kanday toskolduk kalgan jok. En ıngaylısı al bizge jürüş jasayelekte biz ağa jürölü. Jintığında az vaktin içinde aylana tekerektegi айрым уруулардын катышуусу менен хавазиндердин башчысы Малик бен Ав жетектеген 20 000 кишилик аскер тобун түзүштү. Башчы Малик бен Ав аскерлерин баатырдык менен согушуп, арты карай качып кетпөс үчүн аялдарын, бала бакырасын жана майда жандыктарын да кошуунга кошуп алды. 20 000 кишилик душман кошууну аялдары, балдары жана малы менен келип Aftas jergesinde jagaştı. Peygamberimizdin jagdaydan kabar aluusu. Rasulü Kibriyaga Habazin menen Sakif uruları birgeleşip
İslam aymaqtarına kol salu üçün çoğuluşkandarınan kavaraları menen Daru Abdullah bin Abi Hadrat'tı malumat alu üçün jönöttü. Sırtkı gelbetin özgörtüp, düşman koşununun içinde bir neçe gün jürgön bul sahaba gerektiği malumatlardı çoğulttu. Koşundun başçısı Malik bin Avf'tın bölük başçılarga aytkan mınday sözlerin öz kulağı menen uktu. Bul Muhammed'in akırkı soğuşu olat. Anın adırkıga çeyinki bekteşken karşılaştarı soğuşkandı bilbegen nemeler bolçu. Oşon üçün alardı oŋoyla jeŋip geldi. Taŋ atkanda malıŋardı, ayalıŋardı jana baldarıŋardı arkaŋarda katarga tizesiŋer. Andan soŋ askerlerdi tizesiŋer. Musulmandardı görgöndö çabuulga ötösiŋer. Kılıçtarıŋardın kının sındırıp bir askerdey kıymıldap kol salgıla. Bilip koygula, jeŋiş birinci bolup kol salgandıkı. Bul malumattardı aları menen Mekkege kaytıp gelip Paygamberimizga uqqandarın tökpöy çaçpay aytıp berdi. Paygamberimizin koşuunun dayar doğusu. Rasulü Akram özünü karşı mınçalıp çoŋ asker koşuununun çoğulganının kavaraları menen alardı turgan jerinde basu üçün tezinen dayardana başladı. Zot kural jarak jasagan haligiçe musulman bol elek Saffan bin Umayyaga kayırılıp "Ey Abu Umayya, erteŋ düşman menen betteşebiz. Mına bul kuraldarıŋdı bizge amanat kılıp berip turbaysıŋbı?" dedi. Saffan da "O Muhammed, küç menen alıp kiyin kayra berbey koyuş üçün surap jatasıŋbı?" dep suradı. Paygamberimiz "Jok, amanat katarı. Sıŋganı je jogolgondor bolso ordun toluktuğu şartı menen surap jatam" dedi. "Bolup tur" dep Saffan alarga 100 soot jana jetiştüü kural jarak berdi. Atıgül soğuş bolu turgan jerge çeyin taşıp jetkirip beruu milletinde paygamberimizin sunuşu menen moynuna aldı. Mekkeni algan günü musulman bolgon 20 jaştagı Attab bin Asitti Mekkege şaar başçısı kılıp dayındadı. Şaar içinde İslamdı jana Kur'an'dı üyrötüügö Muaz bin Cabal hazretlerin milletlendirdi. İslam koşuununun Mekke'den çıkışı. Hicrattın 8. yılı. Şevval ayının 5. günü. Hazreti Resulullah'tın jetekçiliği aslında 12 bin kişiden turgan İslam koşuunu Mekke'den çıkıp tüzele düşman çoğulgan jerge karay bet aldı. Koşuundun 2 binin Mekkelikler tüzdü. Mından tışkarı koşuunda 80'dey müşrik da bar bolçu. Kurayş'tın bir neçe başçıları bul 80 kişinin arasında ile. Alardın maksatı kaysıl tarafka jeŋişi bolso avaldı baykap tüşkön oljodon paydalanuu ile. Paygamberimiz oşol wakka çeyin mınday çoŋ koşuundun başında jolgo çıkıp körgön emes. Birok al sallallahu aleyhi ve sellem askerlerdin köptügü menen gana jeŋişke jetilbesin bilçü. Jeŋişte ırolugondun da jeŋilüügö uçuratkandın da Allah Taala ekendigin, insan jalgız gana jeŋişke alıp bara turgan sebepterdi toluğu menen atkaruuga милдеттүү экенин терең түшүнгөн. Ошондуктан ушунча көп айбаттуу кошуунунун башында турганына карабастан, жүрүм турумунда кыпындай да бой көтөрүү сезилген жок. Бирок аскерлердин көптүгүнө ишенген кээ бир мужахиддер бүгүн аздыктын айынан утулбайбыз деп жатышты. Ошентсе да алар Аллахтын жардамы менен бир канча жолу аз бир күч менен өздөрүнүн саны жагынан да, курал жагынан да бир нече эсе көп бир канча аскер күчтөрүн жеңишкен. Бадр жеңиши мунун ап-ачык мисалы болчу. Хандак жана Мута мунун көзгө көрүнүктүү өрнөгү. Буга карабастан жеңиштерди алып келген бир гана себеп аскердин көптүгүнөн деп сөз кылып келе жатышты. Чындыгында Расулу Акрам бул айтылган сөздөрдү жактырган жок. Мунусу өңүнөн билинип турду. Хунайнга баруу. Шаббал айынын 11-и, шейшемби күнү Расулу Акрам кошууну менен аңгыл дөңгүл тар өтмөктүү көмүскө жолдорүгүп Хунайн өрөөнүнө келип түштү. Таңга маал кошуунун катары катар тизди. Асабаларды асабачыларга
туу желектерди туучуларга берди. Мухажир мусулмандардын асабаларын Азрети Али, тууларды болсо Саад бин Абу Баккас менен Азрети Умар көтөрүп турду. Ансар мусулмандарынын асабаларын Хубаб бин Мунзир менен Усайд бин Худайр көтөрүп турду. Халид бин Валид разиаллаху анха жетектеген Сулайм уулдары ислам кошуунунун алдыңкы катарын түзүштү. Расулу акрам этияттык чараларын көрүнү такыр кемтектүү кылчу эмес. Дулдулга минип алган, үстүнө эки кат соот, башына такыя, такыянын үстүнөн туулга кийген. Баарынан көбүрөөк жаратуучусунан корккон, баарынан көбүрөөк ибадат кылып буйруктарга баш ийген ааламдын сыймыгы саллаллаху алейхи ва саллям Аллахтын Адатуллах деп аталган жашоодогу табигый мыйзамдарына да баарынан көбүрөөк баш ийип кылдат мамиле кылчу. Душманга карата бул абалы менен жогоруда айтылгандарды ачык көрсөтүп жатты. Аллахтын сактоосу менен колдоосунун астында болгонуна карабастан башкалар бир соот кийсе, ал эки соот кийип, башындагы такыясына кошуп туулга да кийип алган болчу. Алгачкы салгылашуу. Таңкы үрүң баран кез. Пайгамбарыбыз душмандын камырабай жаткан кезинен пайдаланып, сокку урууну пландаштырып, кошуунун Хунайн өрөөнүнө чыгууга буйрук берди. Өрөөндөгү душмандын даярдыгы жана аракети тууралуу кабарсыз Азрети Халид өзү жетектеген кол менен кирип барды. Кирип баратышканда өрөөндүн эки бийик жеринде тузак даярдаган душмандын окторуна бута болушту. Аскерий ар кандай ыкмага өтө ыңгайсыз тар өрөөндө жамгырдай жааган октордун астында жоокерлер алапайын таппай калышты. Айлананын али караңгы болуусу ишти ого бетер кыйындатты. Эмне болуп кеткенин түшүнбөгөн жоокерлер артты көздөй чегинүүгө мажбур болушту. Алдыңкы күчтөрдүн артка чегинүүсүнө кошуунга өз эрки менен жаңы кошулган меккелик мусулмандардын артка чегинүүсү себепкер болду. Артка чегинүү аскер катарларынын толук бузулушуна алып бара тургандай көрүнө баштады. Абал өтө эле курч, жагдай абдан эле аяныштуу, оор эле. Азрети Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям айланасында 100 чакты мужахид менен турган эле. Душман 20 миң кишилик күч менен түз эле ошол тарапка каптап келе жатты. Пайгамбарыбыз эки жагынан качып жатышкан жоокерлерге: «Эй инсандар, каякка баратасыңар? Мен жакка келгиле. Мен Аллахтын расулумун. Мен Мухаммад бин Абдуллахмын» деп чакырып жатты. Согуш майданы оор махшар күнүнө айлангандай болду. Төөлөр кагышып, аттардын кишенегени чаң тополоң аралашып, айланага коркунуч бүрктү. Ар ким өз-өзүнчө болуп артты көздөй качып, душмандын күчү сел сыяктуу агып келе жаткан учурда Расулу акрам дулдулдун үстүндө тайманбастыктын айкелиндей болуп турду. Бир дагы кадам артка чегинбегендей эле кыпынчалыкта коркуу көрсөткөн жок. Баатырлыгын, үмүтүн жана чыдамкайлуулугун жоготкон жок. Ошол кандуу, жалындуу дарыяда ушундай бекемдик менен туруу, душмандын 20 миң кишилик күчүнө каршылык көрсөтүү бир гана ошол баатырлардын баатырына таандык шаң болчу. Жүрөктөрдө кек менен душмандыктын ачыкка чыгуусу. Ислам кошуунунун ушундай күтүлбөгөн жерден бузулуп чачыраган учурун көргөн курайштардын кээ бир башчылары көрүнгөндө сүйлөй башташты. Абу Суфиан бин Харб: «Бул чачырагандардын аягы эми эч качан жыйналбайт» деди. Саффан бин Умайя ал учурда мусулман боло элек болчу. Ага карабастан: «Оозуңа таш, топурак толсун сенин» деп каршы сүйлөдү. Ошол учурда Саффан бин Умайянын бир тууганы келип ага: «Сүйүнчү, бүгүн сыйкырдуу күч бузулду, таасирин жоготту» дегенде Саффан бин Умайядан бул жоопту укту: «Басчы агыңды, Аллах оозуңду айырысын, мага хавазиндердин бирөө бийлик кылганча курайштардан бирөө бийлик кылганы артыгыраак» деди. Сухайл бин Амир болсо: «Мухаммад менен сахабалары эми мындан ары чогула да алышпайт, согуша да алышпайт» деп сүйлөндү.
Абу Жахилдин жаң эле мусулман болгон уулу Икрима мындай сүйлөгөнүң туура эмес деп сөзүн мындайча улантты. Иштер бир гана Аллахтын колунда, Мухаммадтын колунда эч нерсе жок. Бүгүн жеңиш анын каршылашында болсо, эртең чындыгында анын тарабында болот. Сухайл Икриманын бул сөздөрүнө таң калуу менен каршы алып, "Сен мурда бул сөздөрдүн тескерисин айтып келең." Икрима Аллахка касам ичем, мурда биз туура эмес нерселерди кылууда өжөрлөнө бериптирбиз. Акылыбызды иштетпей, зыяны, пайдасы жок бир нече ташка табына бериптирбиз, деп жооп берди. Аллахтын пайгамбарыбызды бир кол салуудан сактоосу. Ислам аскерлеринин ушундай бузулуп, чачырап турган маалында курайштардын али мусулман боло электеринен Пайгамбарыбыздын өмүрүнө кол салууну көздөгөндөр да жок эмес эле. Алардын бири Шайба бин Усман болчу. Атасы Ухуд согушунда өлтүрүлгөн. Ичи өч алуу менен кекке толуп жүргөн. Кылычын сууруп, Пайгамбарыбызга оң тараптан басып келди. Ошол маалда абасы Азрети Аббас разыялуу анханын жаркылдаган кылыччан турганын көрдү. Абасы жанында турганда жанына кантип барам деп Пайгамбарыбыздын сол тарабына өттү. Ошол тараптан кол салайын деди. Бирок ал тарабында абасынын уулу Абу Суфьян бин Харистин турганын байкады. Агасынын уулу да аны жардамсыз калтырбаса керек деп Пайгамбарыбыздын арт жагынан кол салууну ойлоду. Пайгамбарыбызга болушунча жакындап барып, анан кылычын шилтейин деди. Кылычын көтөрүп шилтөөгө эми ыңгайлуу шарт түзүлгөн маалда араларында күтүүсүздөн от жалыны пайда болду. Шайба чочуп коркуп кетти. Алооленген оттун жалыны аны өрттөп салат деп ойлоду. Коркконунан көздөрүн колдору менен жаап артка чегинди. Ошондо гана Пайгамбарыбыздын Аллахтын коргоосу астында экенин айкын түшүндү. Артка чегингенде Расулу Кибрия ага карап жылмайып, "Эй Шайба, жаныма кел" деди. Бир аз мурун Ааламдын мырзасынын өмүрүнө тайман бастан кол салмакчы болгон Шайба эми калчылдап титиреп жатты. Пайгамбарыбыздын жанына басып келди. Пайгамбарыбыз маарик колдорун көкүрөгүнө коюп, "Аллахым, муну шайтандын шек күмөнү менен айлакерликтен арылт" деп дуа кылды. Заматта Шайбанын жүрөгүндөгү өч алуу жана кек сезимдери жоголуп, ордуна ыйманга жана Пайгамбарыбызга болгон сүйүү пайда болду. Ошол учурду Шайба, "Аллахка касам ичем, колун көкүрөгүмө койгондо Аллахтын маклуктарынын ичинен андан сүйүктүүрөөк эч ким болгон эмес" деп баяндайт. Дагы бир аздан соң Пайгамбарыбыз, "Эй Шайба, кан эмесе динсиздер менен согуш" деди. Шайба айтат, "Расулуллахтын алдында туруп кылыч шилтеп согушуп жаттым. Аллахка касам ичем, жаным менен ар нерсем менен аны коргогум келди. Ошол учурда атам тирүү болуп алдымдан чыкканда аны менен да чабышмакмын. Эч тартынбастан аны да кылычтап таштамакмын. Ошентип, мейли арабынан болсун, мейли башкасынан болсун, Мухаммадка моюн сунбаган эч ким калбаса да, мен баары бир ага моюн сунбайм" деп айткан Шайба, Азрети Расулуллах алып келген нурдун таасири менен өзүн куткарып, исламдын бакытка толо кучагына орулду. Чачыраган ислам кошуунунун кайра чогулуусу. Айланасында бир уч мужахити менен калган Расулу Акрам сел сыяктуу агып келаткан душманга каршы согушуу үчүн боз дулдулун тебинип бастырайын деди. Бирок абасы Азрети Аббас разыялуу анха дулдулдун тизгинин Абу Суфьян бин Харис болсо үзөңгүсүн кармап тоскоол болушту. Бул коркунучтуу чаң тополоңдо Расулу Кибрия дулдулдун тизгинин кармаган абасы Азрети Аббас разыялуу анхуга, "О ансарлар жамааты, о Самура багынын алдында ант беришкен сахабалар, кайдасыңар?" деп үн кат деп буйрук берди. Азрети Аббас болгон үнү менен кыйкырды. Күркүрөгөн үн толкун толкун болуп өрөөндү жаңыртты. Качып бараткан мужахиттер токтоп калышты. Айлананы курчаган караңгылыктан арылып жарык келгендей, жоокерлер да жүрөктөрүн ээлеген үркүүдөн арылып өздөрүнө келишти.
Çağılgan çartıldagandай, kayakka baratabız, Rasulullah'ta kimge taştap ketip jatabız, degen oy zamatta an sezimlerinde orun aldı. Katuu bir uykudan oygongon sıyaktuu oluştu. Rasulu Akramga bergen uadaların oşol zamat esteşip, es üçün jıynay baştaştı. Kaçkan jokerler kan jana ölüm daryasında batırlıktın monumentin estetken paygambarıbızdın aylanasına jıynala baştaştı. Uhud'da da dal uşunday aval orun algan bolçu. Oşol uçurda da Rasulu Kibriya'nın batırlığı, bekemdigi, düşmanga karşı turuktuğluğu, İslam koşuğunun ötü ayanıştuğu avalga tüşüp kaluudan kutkargan ile. Bir zamatta paygambarıbızdı kurçagan jokerler kılıçların suuruşup, güç ürüp düşmanga çabulga ötüştü. Kılıçtın şakıldagı menen takbir ündür aralaşıp ketti. Düşmandı zamatta korkunuş bastı. Hazreti Osman, Hazreti Ali, Abu Dujana sıyaktuu erjürek sahabalar oşol korkunuştuu topolongdo Rasulu Kibriyanın aldında düşmanga kökürügün kalkan kılıp tosuşup soğuşup jatıştı. Hazreti Ali şandagaylığı, batırlığı menen düşman askerlerinin kayratın sındırıp jattı. Soğuştun en kızuu maalında aalamdın sıymığı sallallahu aleyhi ve sellem dulduldun üzöngüsün basa tik durup, "Mına emi meş tutandı, soğuş kızıdı," dedi da korkunuştuu görünüşkö göz salıp, "Çındığında men Allah'tın Rasulumun, jalgan jok," dep ün saldı. Bul sözleri menen paygambarlık menen jalgan gelişpey turgandığın düşündürdü jana bütündöy jürögü menen Allah'tın uwada bergen jardamına işengendigin katuu bildirdi. Bul bildirüü sabırduuluk menen bekemdiktin sıylığı bolgon jeŋiştin süyünçü sele. Ушул учурда Hazreti Ali radıyallahu anha menen Abu Dujana radıyallahu anha düşmandın asabalarının birin jerge ırgıtıştı. Asabalarının jerge kulağanın görgön havazindirdi korkuu bastı. Paygambarıbızdın duası. Mücahitlerden soğuşuğa kızıgısı artıp, düşman korku baştagan maalda Rasulu Akram duldulunan tüşüp Rabbisine mındayça jalbardı. Allah'ım, bizge jardamıñdı tüşür. Albette, sen alardın bizdi jeñüüsün kaalabaysın. Allah'a tereñ ıklas menen jalbarıp jeñişti tilegen paygambarıbız koluna bir uç kum alıp, yüzdörü kararsın dep düşman askerlerine karay çaştı. Oşol uçurda paygambarıbızdın mucizası bolup, düşman askerlerinen gözü kumga tolboğun eş kim kalgan jok. Mına emi, düşmandın koşununda ızı çuğu, çaçıroo baştaldı. Periştelerden jokerlerge jardamga gelüsü ogo beter düşman askerlerinin artta kalgan küştörün da kaçuuga argasız kıldı. Hazreti Abbas kiyin oşol maalda tümündögüçö aytıp beret. Allah'a kasam içem, Rasulullah kumdu alarga sapırgandan kiyin küştörünün jogotkonun, işleri artka ketkenin gördüm. Akırında Allah alardı çaçırooga uçurattı. Rasulullah'tın duldulun tepkilep alardın artınan kuğanı aligiçe göz aldımda. Allah, mücahitlerden göğdönünde payda olgon bir göz irmemdik cengilü ızasından giyin, belek kılıp bergen jarkın cengişin Kur'an-ı Kerim'de mındayça aytat. Allah silerge bir top soğuş jaylarında jeñiş berdi. Jana Hunayn günü de silerge jardam bergeni kümönsüz. Oşol uwakta Hunaynda köptügüñörge şendiñer, birok paydası bolgon jok. Jer jüzü oşol keñdigi menen silerge tar boldu. Anan buzulup çaçırap artıñarga buruldunar. Anan Allah Rasuluna jana momundarına ırayımın düşürdü. Siler görbögön periştelerden koşuğundardı tüşürüp, kapırlık kılgandardı azapka saldı. Mına bul kapırlardın cazası, Tavba Suresi 25-26 ayattar. Idırap çaçırgan düşman koşuğunu, bir neçe topturgu bölünüp, soğuş maydanın kaygı munga batıp taştap ketişti. Alardın bir bölügü Taifke getip, bir bölügü Aftasta çoğulup, dağı bir bölügü Nahıl tarafka bet aldı. Şehitlerdin jana ölgöndördün sanı. Soğuştun ayağında
Musulmandardan törtö şehit bolup, düşmandardan bolso 70 kişi ölgönü belgülü boldu. Düşman soğuş maydanına bala bakırası menen girgendikten artında bir neçe ayaldar menen baldarı tutkunda kaldı. Bu soğuşta mücahitlerge oşol gezge çeyim bolup körbögön çoğun gülümdögü olco tüşkön ile. Boğur dostluktun bir örnögü. Tutkunga alıngandarın arasında Saat uğuldarınan Rasulü Akram sallallahu aleyhi ve sellemden emçekteş bir tuğanı Şayma'da bar ile. Ağa jasalgan katuu mamileden ulam, bilip koygula, men paygambarıñardın emçekteş bir tuğanı olum, dep bul katuu mamilelerin toktotuuların aytty. Mücahitler anın sözünün çın tögünün biliş üçün Rasulullah alıp gelişti. Şayma, o Muhammed, men senin emçekteş tuğanıñmın, degende paygambarıbız. Munu emni menen dalildeysin dedi. Şayma, iynimdegi tişterdin izi menen, anı sen tiştegensin dedi. İzdi görür menen alamdı mırzası, emçekteş tuğanı Şayma ekenin daru tanıdı. Bul, Saat uğuldarının jurtunda birge çurka oynop kıdırıp jürgön dal oşol Şayma bolçu. İnsandın kadırın jakşı bilgen, aga jasalgan, en kiçinekey jardamdı, jakşılıktı, Jıldar ötse dağı unutpağan ağlamdın törösü, emçekteş tuğanı olgun bul balalık kezindegi dosun çapanın jayıp üstüne oltırguzdu. Bir zamatta oşol balalık kündörü göz aldına tartıldı. Gözlerine jaş tekerendi. Birazdan son süten esiminin atası jönünde suradı. Şayma alardın nevak ölgünü turalı aytıp berdi. Biraz oltırgandan keyin Şaymağa kayırılıp, kalasan Sıyımdı görüp canımda kal. Jok desen, anda gerektiği mal sal verip, komğa jibereyin dedi. Şayma'nın bergen joobu mınday boldu. Sen meni mal sal verip, komuma kaytar. Paygambarıbız oşol uçurda, musulman bolgon Şayma'ga bir erkek, bir ayal kızmatçı verip, Cirana degen jerge barıp, kütüp turusun aytı. Taif'ten kaytkanda, aga jana üybülösünü töö jana koy eçkilerdi verdi. Düşmandın arkasından tüşü. Rasulü Kibriya, mücahitlerge kıyruğa uçurgan havazinlerden artınan tüşüğünü buyurdu. Koşundun aldınkı küştörün gayradan Sulaym oğulları tüzdü jana Halid bin Valid'in jetekçiliginde boluştu. Düşmandı kuvalap baratışıp, ayaldın cansız denesine tuş boluştu. Ayaldın Halid bin Valid radiyallahu anha tarafından öltürülgündüğü aytılganda, Bir mücahit arkılığı daru ağa kabar jönöttü. Halitke jetip barıp, Allah'tın Rasulü sağa baldardı, ayaldardı, jana üy kızmatçılardı öltürügü tıyu salat dep ayt dedi. Mürgezde baldardın da öltürülgöndügü turalı kabar algan paygambarıbız mınday buyurdu. Abaylağla, baldar öltürülbösün. Sahabanın birösü, o Rasulullah, alar müşriklerden baldar emes be? Dep aytkanda, Ağlamdın sıymığından uşul cevaptı aldı. Siler da müşriklerden baldar emes bilinir. Ağır bir türügön bala musulman bolup törülür. Dili özgörmöyünçe uşunday bolu verir. Keyin atenesi anı je Yahudi, je Hristiyanlar. Yahudi degen bol jöt tördün dini. Avtastagı salgılaşu. Hunayn örüğününde mücahitler tarafından kıyruğa uçurgan havazinlerden bir bölgü Avtas örüğününe varıp çoğulgandarı belgülü oldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Amir al-Ashari azretlerine tuğ verip mücahitler menen birgelikte top dolgon düşmandarga jönöttü. Avtasta jaygaşkan düşman korgonuğa öttü. Jekeme jeke çıkkan er uruşta asker başçı Abu Amir radiyallahu anha havazinlerden bir kançasın jerge sulattı. Andan son Nayzalar menen salgılaş baştaldı. Uşul maalda asker başçı Abu Amir radiyallahu anha atılgan oktun oor jarakat alıp, tuunu tuğanı Abu Musa al-Ashariga ötkörüp, anı asker başçı kılıp dayındadı. Bir neçe uakt ötpöy oor jarakattan ulam şehit bolup göz jumdu. Asker başçılıkka ötkön Abu Musa soğuşka girip, düşmandın küçtörün çaçır atuğa jetişti. Düşman al jerden kaçıp, Taif'ke barıp kurgoluğu macbur buldu.
Туткундар менен олжолордун Жиранага жөнөтүлүүсү. Пайгамбарыбыз согуштан чечкиндүү натыйжаны алгысы келди. Хунайндагы салгылашуу менен бул чечкиндүү натыйжа алигиче колго алына элегиле. Душман Таифке жашынды. Буга байланыштуу Таифке баруу керек болду. Хунайн согушунда колго алынган олжолор менен колго түшкөн туткундарды Жирана жергесине жөнөтүп, ошол жакта сакталуусун милдет алган сахабаларга буйурду. Бир кандуу иштин өкүмүнүн чыгарылышы. Расулу акрам Хунайн жергесинен чыга элек кез, бешим намазын окуп бүтүп, бактын бөлөкөсүндө эс алып олтурган, аңгыча эки кишинин алдына бара жатканын көрүштү. Булар Гатафандардын башчысы Уяйн бин Хысын менен Акра бин Хабис болчу. Уяйн пайгамбарыбыздан адилетсиз өлтүрүлгөн Амир бин Азбаттын каны үчүн доомат коюп, канкор Мухаллим бин Жасаманы аларга тапшырып берүүсүн өтүнүп келди. Уяйна бин Хысын: «Аллахка касам ичем, о Расулуллах, ал менин урумдун аялдарына өлүм ызасын тарттырып, көөдөндөрүн кандай өрттөсө, мен да анын аялдарына өлүм ызасын тарттырып, көөдөндөрүн өрттөмөйүнчө жакасын кое бербейм», деп Мухаллим бин Жасамадан өчүн алыш үчүн аларга тапшырылуусун өтүндү. Ака бин Хабис болсо, тескерисинче, Мухаллимди коргоп жатты. Расул акрам: «Анын ордуна конун алсаң болбойбу?» дегенде, Уяйна бин Хысын макул болгон жок. Аңгыча үндөр катуулап, ызычуу көбөйө баштады. Муну байкаган Расул акрам: «Болуптур, бул жүрүшүбүздүн маалында 50 төө, кайтканыбызда да 50 төө кун аласың», деген сунушту айтты. Бирок Уяйна жанагыдай эле бул сунушка да макул болгон жок. Көпкө созулган сүйлөшүүлөрдөн кийин Уяйна бин Хысын айтылган кунду алууга макул болду. Ошентип, Расулуллах аз да болсо элдин ичиндеги кошумча маалымат, мындан мурун айтып өткөнүбүздөй сыяктуу, Меккени каратууга чыккан учурда пайгамбарыбыз бир гана адаштыруу максатында Абу Катада жетектеген бир топту Батны Изам тарабына жөнөткөн. Мужахиддер жолдо баратып, Амир бин Азбатка туш болушат. Амир мужахиддер менен исламга ылайык саламдашканына карабастан, Мухаллим бин Жасама өзүнүн ага карата кегинен улам өлтүрүп таштайт. Уяйна бин Хысын каалаган нерсеси да ошол кан доосу болчу. Ошентип Расулуллах аз да болсо элдин ичиндеги чыңалууга себеп боло турган бир кан дооматы боюнча маселени чечип берди. Бирок жагдайдын үлгү ала турган жагы андан кийин келип чыкты. Мусулмандар Мухаллим бин Жасамага: «Расулуллахтын алдына баргын, кылган ишим үчүн Аллахтан сени кечирүүсүн сурасын», дешти. Шыңга бойлуу, жаңы кийим кийген, жаза тартууга даярданган Мухаллим пайгамбарыбыздын алдына барды. Пайгамбарыбыздын алдына келип, тизе бүгүп шылкыйып турду. Кайгыга батып, көздөрүнөн жаш акты. Жасаганына өкүнүп, Аллахка тоого кылганын айтып, Расулуллахтан, Аллахтан кечирим тилөөсүн суранды. «О Расулуллах, өкүнөм, Аллахтан кечирим сурап жатам. Сен да мен үчүн Аллахтан кечирим сурачы», деди. Расул акрам: «Сен кимсиң?» деп сурады. Мухаллим бин Жасамамын, деп жооп берди. Расулуллах: «Демек сен ага Амирге ага берген саламына алик алып, андан кийин чаап өлтүрүп салдың, ошондойбу?» дегенде Мухаллим бин Жасама башын жерге салып унчуккан жок. Пайгамбарыбыз колдорун жогору көтөрүп, бийик үн менен: «Аллахым, Мухаллим бин Жасаманы кечирбе», деп каргыш дуба кылды. Тескери дубаны уккан Мухаллимдин чачтары тик туруп, учураган акыбетинин коркунучунан калчылдап чыкты. Кайра жалбарды: «О Расулуллах, өкүндүм, Аллахка тоого кылдым, жалынам, мен үчүн Аллахтан кечирим сура». Мухаллимдин бул жалдырап суранганы эч пайда берген жок. Кайрадан Адрети Расулуллахтын тескери дубасына кабылып, ал жерден куулуп чыкты. Каргышка кабылып, караңгы күнгө туш болуу коркунучу менен Мухаллим болгону бир гана апта жашады. Өлүп, денеси жерге берилди. Бирок жер анын сөөгүн кабыл кылбай койду. Кайра-кайра көмүштү да жер сөөгүн сыртка чыгарып таштады.
Akırı uruusu üstüne taş korumdap, eki tonun ortosunda kaldırıştı. Jagdaydı paygambarıbızga bildirişkende, Allahka ant içem, jirandan dagı jamandardı jaap kabıl kılgan, birok Allah araŋardagı adiletsiz adam öltürüünü tıyuu maksatında силерге көрсөткөн окуясы менен үгүт насаат жана сабак бергиси келди, деди. Каза умрасы. Хижраттын 7-нчи жылы, Зилкада айы, биздин замандын 628-нчи жылы. Бул датадан бир жыл мурун пайгамбарыбыз менен асхабы кирамдын Каабаны зыярат кылып, умра кылууларына Курайш мушриктери тоскоолдук кылышкан. Кол коюлган Худайбия келишими боюнча Расул ва Акрам жана мусулмандардын ушул ниеттери менен арзууларынын орундалуусу кийинки жылга калтырылган эле. Аллах Тааланын жардамы менен пайгамбарыбыз ушул бир жылдын ичинде көптөгөн ийгиликтерге жетти. Мезгилдин өкүмдарларын исламдан кабардар кылып, аларды исламга чакырды. Алардын бир бөлүгү исламиятка кирүү сыймыгына жетти. Айрыкча Хайбарды багынтып, дээрлик Арабстан жарым аралында турган бүткүл жөөттөрдү таасирсиз абалга келтирди. Барган сайын ислам дини күчкө толуп жатканын, канчалык деңгээлде экенин көрсөтүү боюнча аскерий бирлик жөнөтүп, аларды баш ийдирди. Ушунун баарынан соң Каабага зыярат жана Умра кылуунун убагы келди. Расул акрам Зилкада айы кирер менен сахабаларына умрага даярдануларын буйурду. Бул буйрукка ылайык Худайбия жүрүшүнө катышып, тирүү жүргөндөрдүн бирөөсү да артта калмак эмес. Ошол маалда Мадинага сырттан келген эч кимиси жок, жардамга муктаж бир топ мусулмандар бар эле. Пайгамбарыбызга кайрылышып, "О Расулуллах, биздин жазыгыбыз же тойгузар кишибиз жок" деп жагдайларын билдиришти. Расул акрам муктаждыгы болгондорго жардам берүүнү, аларга каралашууну Мадинанын элине жарыя кылды. Мындан улам асхабы кирам, "О Расулуллах, биз садага катары эмне берели? Берерге эч нерсебиз жок" дешти. Шаңдуу пайгамбарыбыз, "Жарым курма болсо да болот" деди. Мадинадан чыгуу. Пайгамбарыбыз ордуна Убайф бин Азбатты өкүл калтырып, умра үчүн даяр турган 2000 мусулман менен Мадинадан Меккеге Байтуллахты көздөй жолго чыкты. Мусулмандар 60 курмандык төө айдап алышты. Пайгамбарыбыз өзүнүн курмандык төөсүнө белги койду. Расул акрам айрыкча Курайш мушриктери тарабынан кандайдыр бир кол салуулар болуп калышы мүмкүн деп жүз ат, туулга, зоот жана найза сыяктуу курал жарактарды да ала чыккан. Ачынында түзүлгөн келишим боюнча жандарында бир гана сапар куралы болуп эсептелген кылычка гана уруксат берилген. Анын үстүнө ал да кынында туруш керек эле. Анда эмне үчүн убадасын эч качан бузбаган Адрети Расулуллах мындай кылды? Бул жагдай сахабалардын көзүнөн жаздым калган жок. О Расулуллах, мушриктер менен кынында турган кылыч менен гана келериң боюнча убадаң бар болчу. А эмне үчүн курал алдырттың? Деп сурашты. Ааламдын сыймыгы саллаллаху алейхи ва саллям себебин түшүндүрдү. Биз бул куралдарды харамга, курайштардын жанына алып барбайбыз. Бирок этияттык үчүн жаныбызда алып жүрөбүз, деди. Пайгамбарыбыздын ихрамга кириши. Мусулмандардын жүрөктөрү кубанычка толуп балкып турду. Мухажирлердин кубанычы менен толкундоосу сүрөттөгүс эле. 7 жыл мурун чыгып кетүүгө мажбур болушкан очогуна кайтышмак. Кабайи Муаззаманы зыярат кылышмак. Бирок эң маанилүүсү аларды кор көргөн, болуп көрбөгөндөй кыйноолорду көрсөткөн Курайш мушриктерине исламдын ызаатын, аброюн, улуулугун жана зордугун көрсөтүшмөк. Ушул себептен улам ички дүйнөлөрү толкундап турду. Зулхулайфа жергесине жеткенде
Расулу Акрам, Мухаммад бин Маслама башчылык кылган атчандар менен чогуу курал жарактары менен курмандык төөлөрүн алдыга жөнөтүп, ошол жерде ихрамга кирди. Аллахтын расулу менен мусулмандардын талбия добуштары айлананы кудум термелтип жатты. Мушриктердин коркуп тынчсызданысы. Алдыда бараткан Мухаммад бин Масламанын 100 атчандан турган аскер бөлүгү Марруз Захра жергесине жеткен маалда курал жарагы менен мушриктердин бир канчасынын көзүнө чалынып калды. Булар кимдер деп суроо узатышты. Мухаммад бин Маслама Расулуллахтын атчандары деди да, өзү да эртең иншаллах бул жакта болуп калат деп кошумчалады. Тигилердин шаштылары кетип, кабарды дароо Меккеге жеткиришти. Мушриктер коркуп тынчы кетти. Мухаммад бизге карай жүрүп келатат деп бирине бири айтып жатты. Чынында Адрети Расулуллах Хандак согушунан кийин эми алар бизге эмес, биз аларга жүрөбүз деген. Бирок бул жолкусунда ал максатта келе жаткан жок болчу. Болгону келишимде белгиленгендей, Каабаны таваф кылып, умраны орундатуу үчүн жолго чыгышкан. Буга карабай мушриктердин ашыкча тынчы кетти. Дароо Расулу Акрамга иштин чоо жайын билиш үчүн чабарман жөнөтүштү. Пайгамбарыбыз Марруз Захранда талбия айтып, Зулкулайфадан чыккан пайгамбарыбыз мусулмандар менен Марруз Захранга келди. Аяктан бүткүл курал жарактарды Батны Яжач жергесине жөнөттү. Аларды кайтарууга Авс бин Хавлинин башчылыгында 200 кишини милдеттендирди. Расулу Акрам Батны Яжачда. Андан соң пайгамбарыбыз сахабалары менен жол тартып, ал жактан Мекке даана көрүнгөн Батны Яжач жергесинде барды. Мына ушул маалда Курайштын өкүлдөрү чыга келишип, «О Мухаммад, биз сага карата убада бузуу же кыянатчылык кылган жерибиз жок. Сен буга карабастан харамга, коомуңа куралчан кирип келесиңби? А бирок ал жерге сапар куралы кынында турган кылыштан бөлөк курал менен кирбөө шартын кабылдаган элең?» дешти. Пайгамбарыбыз маселени түшүндүрдү. Харамга кында турган кылыштан бөлөк курал менен кире турган жерибиз жок. Мен балалыгымдан бери жашоомдун ар учурунда берген убадамда тургандыгым менен, чынчылдыгым менен таанылып билингем. Бирок куралдарымдын мага жакын бир жерде турушун каалайм. Курайштын башкы өкүлү Микраз бин Хафс бул сөздөрдү тастыктады. Сенден күтүлгөн да, сага жарашкан да жакшылык жана сөзгө бектик. Меккенин бошотулушу. Өкүлдөр абалды заматта курайштарга жеткиришти. Курайштардын иштерин кемирген душмандык сезимдери мусулмандардын ушул укмуштуудай кубанычтуу жана нурдуу майрамын жакындан көргүсү келбей Меккени бошотушту. Пайгамбарыбыз Меккеде. Адрети Расулуллах өзгөчө шаңдуу, айбаттуу көрүнүштө төөсүнүн үстүндө Меккеге кирип баратты. Жанындагы мусулмандар нурдуу жылдыздар сымал элес берип жатты. Бул жылдыздардын арасындагы ааламдын төрөсү пайгамбарыбыз күн сыяктуу жаркырап көз жоосун алат. Толук бир мыйзамдын тартиптин ичинде кадам сайын улуу Каабага, Байтуллахка жакындап келатышты. Лаббайк Аллахумма лаббайк добушу Меккенин ар тарабына жайылып, тоолор, таштар ушул нурдуу добушка жооп берип жатышты. Мушриктер болсо далда жерлерде, тоо баштарында кудум ушул улуу добушка кулактарын жаап, бул улуу көрүнүшкө көздөрүн жумушту. Касбанын чылбыры акын Абдуллах бин Раваханын колунда болчу. Адрети Расулуллахтын алдында баратып, төмөнкү ырды айтып баратты. Эй Каапыр уулдары, Расулуллахтын жолунан тургуланары, Рахман болгон Аллах анын хак пайгамбарлыгын айгинелеген түшүрдү аяттарды. Бүткүл кайыр, жакшылык,
Аллахтын расулунда жана анын жолунда эң кайырдуусу, эң абройлуусу өлүм анын жолундагы салгылашуу да. Ушундай улуу жана нурдуу көрүнүштө Расулу акрам мусулмандар менен талбияларды айтып Байтуллахка кирип барды. Расулу акрам харам мечитине киргенде ийин ихрамынын бир учун оң колтугунун астынан алып сол ийнинин үстүнө таштап оң ийнин ачты да бүгүн өзүн мынабул ширк кошкондорго күчтүү жана чымыр көрсөткөн баатырларга Аллах ырайымы менен сурак кылсын аясын деди. Андан соң сахабаларга улуу Каабага ийиндерин силкей чуркап 3 ирет таваф кылууларын буйурду. Анткени Курайш мушриктери бул жерден кеткенден кийин Мухаммад менен сахабалары ооруга жана жокчулукка чалдыгышты деген ушактарды жайышып өздөрүн жубатышкан. Аллах Таала бул ушактардын бардыгын сүйүктүү расулуна билдиргендиктен ал асхабы кирамга күчтүү жана чымыр болуп көрүнүүнү буйурган. Каабаны таваф кылуу. Акыркы пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Касбанын үстүндө төөнүн чылбыры болсо Абдуллах бин Равахнын колунда эле. Сахабалар болсо оң ийиндерин ачып таваф кылууну күтүп жатышты. Пайгамбарыбыз Хажарул Асфаттын жанына келип, колундагы таягын ага тийгизип таякты өптү. Бул нерсени асхабу кирам да аткарды. Сахабалар таваптын алгачкы 3 айлануусунда пайгамбарыбыздын айтканы боюнча бат-баттан кайраттуу басышты. Ошентип 3 жолу таваф кылышты. Абдуллах бин Раваха таваф кылып жатып ырында айтып жатты. Аллахтын ысымы менен баштайм, анын дининен бөлөк дин жок. Аллахтын ысымы менен баштайм, анын расулу Мухаммад. Качкыла эй кафир уулдары, Расулуллахтын жолунан. Азрет Умар бул кылып жатканын жактырган жок. Эй Ибни Раваха, сен Расулуллахтын алдында Аллахтын харамында бул ырды ырдап тура бересиңби? Деп токтотушун талап кылды. Азрет Умарга шаңдуу пайгамбарыбыз Эй Умар, ага жолтоо болбо. Аллахка касам ичем. Анын сөздөрү мына бул Курайш мушриктерине ок жаадыргандан да катуураак таасир этет, деди да Абдуллах бин Равахага карап, уланта бер эй Ибни Раваха, деди. Азрет Умар унчукпай калды. Арадан бир аз өткөн соң шаңдуу пайгамбарыбыз Абдуллах бин Равахага Аллахтан бөлөк кудай жана ибадат кылынчу зат жок. Бир гана ал бар. Уадасын аткарган ал, ушул кулуна жардам берген ал, аскерлерине кубат берген ал, чогулган урууларды чачыраткан бир гана ал деген дубаны окушун буйурду. Асхабы кирам Адрети Расулуллахтын үйрөткөн бул дубасын бир ооздон айта баштады. Мушриктердин таң калуулары. Жүрөктөрү душмандыкка, кекке жана көрө албастыкка толгон мушриктердин төбөлдөрү Адрети Расулуллах менен асхабы кирамга байкоо салыш үчүн тоонун башына чыгып алышкан болчу. Мусулмандардын чуркап, ийиндерин силкип, улуу Каабаны 3 ирет таваф кылгандарын көрүшүп, демек Мадинанын ысыгы аларды алсыраткан эмес экен, карасаңар жөн баскысы келбей, силкинип жүгүрүп жатышат, дешип таң калууларын билдирбей кое алышпады. Сай кылуу. Пайгамбарыбыз Каабаны 7 жолу таваф кылган соң Ибрахимдин макамында 2 рекет намаз окуду. Андан соң сай кылуу үчүн Сафа менен Марва дөөлөрүнүн ортосунда 7 жолу сай кылды. Марвада сай толукталган соң мусулмандар Азрети Расулуллах менен бирге курмандыктарды сое башташты. Бул жерден сахаба Хыраш бин Умайя Расул акрамдын чачын алды. Сахабалар да чачтарын алдырышты. Ушинтип ааламдын сыймыгы Адрети пайгамбарыбыздын Худайбия жүрүшүнөн мурда көргөн түшү өңүндө да ишке ашты. Адрети Билалдын азан айтуусу. Умра аяктаган соң ааламдын сыймыгы Каабанын ичине кирүүнү каалады. Бирок мушриктер келишимде бул жок деп
уруксаат бербей коюшту. Бешим кирип калган. Каабага кирүүгө уруксаат ала албаган Расулу Акрам Азрети Билалга каабага чыгып бешим намазына азан айтуусун буйурду. Пайгамбарыбыз менен мусулмандар Азрети Билалдын жан дүйнөнү толкуткан үнү менен окуган азанды Аллахтан коркуу жана аны сүйүү сезимине батып угуп жатышканда мушриктердин төбөлдөрү тынсызданып кайгылуу маанайда турушканын көрүндү. Ар биринин оозунан түрлүү түркүн жаман сөздөр чыгып жатты. Абу Жахилдин уулу Икрима Аллах Абу Жахилге мына бул кулдун айткандарын укпоону ыроолоптур деди. Мушрик Сабан бин Умайя Аллаха шүгүр ушуларды көрсөтпөй атамды алып кеткенине деп тынчсызданганын билдирди. Халид бин Асид болсо болуп өткөндөн тарткан кайгысын атам өлүп Билал каабага чыгып бакырган ушул заманды көрбөй калганына Аллаха шүгүр деп билдирди. Азан айтылган маалда эч нерсе дебей бетин жаап алгандар да болду. Алар кеги, душмандыгы жана көрө албастыгынан улам мына ушундай жийиркеніш сөздөрдү айтып жатканда асхабы кирам сапка тизилип, ааламдардын Роббиси Аллахтын алдында кол байлап намазга турушту. Бешим намазы ушул жерде окулду. Азрети Маймунанын пайгамбарыбызга никелениши. Өз ысмы Барра болгон Азрети Маймуна пайгамбарыбыздын авасы Азрети Аббастын жубайы Уммул Фадл менен Азрети Жафардын жубайы Эсманын бир тууганы болчу. Күйөөсү өлүп жесир калган. Азрети Аббас пайгамбарыбыздын аны алышын арзуу кылар эле. Ушул себептен улам пайгамбарыбызды көргөн сайын аны мактап турчу. Акыркы жолу Расулу Акрам умра үчүн Мадинадан жолго чыгып, Жухфага келгенде Азрети Аббас келип ага жолуккан. Ошондо пайгамбарыбызга: "О Расулуллах, Маймуна бинти Харис жесир калды. Аны өзүңө жубай кылып алсаң болбойбу?" деди. Пайгамбарыбыз сунушун кабыл алды. Расулу Акрам Меккеден чыга элек болчу. Азрети Расулуллахтын анын колун сураганы жатканын төө үстүндө уккан Азрети Маймуна "Төө да, үстүндөгүсү да Расулуллахтыкы" деп кубанып, макулдугун билдирип өзүн пайгамбарыбызга арнады. Азрети Аббас пайгамбарыбыздан 400 дирхам махр алган Азрети Маймунаны ага никеледи. Пайгамбарыбыздын Меккеде дагы бир аз калууну каалашы. Пайгамбарыбыздын Азрети Маймунага үйлөнүшүндө Курайш мушриктери менен болгон ортодогу курчабалды жумшартуу максаты болгонун айтсак болот. Анткени үйлөнүү тоюнун шылтоосу менен дагы бир аз убакыт калып Курайштар менен сүйлөшүү мүмкүнчүлүгүн тапкысы келгени көрүнөт. Худайбия келишими боюнча калуу мөөнөтү 3 күн болгон. 3 күн өткөн соң пайгамбарыбыз Курайштын төбөлдөрүнө кааласаңар үй бүлөм менен нике майрамын өткөрүү үчүн дагы 3 күн калып силерди дагы үйлөнүү зыяпатына чакырайын деп сунуш айтты. Бирок Курайштын төбөлдөрү буга көнүшкөн жок. Өкүл жөнөтүп пайгамбарыбыздын Меккеден чыгып кетүүсүн талап кылышты. Мына ошол маалда пайгамбарыбыздын жанында Мадиналык мусулмандардын төбөлдөрүнөн Саад бин Убада бар эле. Курайш өкүлдөрүнүн катуу сүйлөгөнүнө чыдабай алардын бирөөсү Сухайл бин Амырга "Бул жер сеники да, атаңдыкы да эмес. Аллахка касам ичем. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам келишимдин шарты боюнча бул жерден өз ыраазычылыгы менен гана кетет. Зордук менен кетирилбейт" деп айтты. Курайштын эки өкүлү буга унчукпай калды. Пайгамбарыбыз болсо буга жылмайып гана тим болду. Меккеде калуу мөөнөтү бүткөндө Худайбия келишими боюнча Меккеде калуу мөөнөтү катары аныкталган 3 күн өткөн. Өмүр бою душманына берген антында бузбаган ааламдын сыймыгы чын жүрөктөн калгысы келип жатса да, антына каршы келбеш үчүн Меккеден улуу Каабадан кетүүгө аргасыз болду. Чынында бул деген биротоло алыстоо эмес болчу. Бул Мекке жеңишине күн өткөн сайын жакындоо эле. Мындан кийинки ар бир күн, ар бир саат Меккенин багынтылышын,
аны менен бирге көңүлдөрдүн багынтылышын жакындатмак. Ушул 3 күндүн ичинде мусулмандар Меккедеги көптөгөн туугандары менен көрүшө алышты. Ыйман акыйкаттарын жана ислам ахлагынын сулуулугун, улуулугун, тазалыгын, кылдаттыгын өздөрүнүн дурус жана чынчыл кыймыл аракеттери аркылуу көрсөтүү мүмкүнчүлүгүнө жетишти. Туура исламиятты жана исламиятка ылайык келген тууралыкты мушриктердин көздөрүнүн алдында нурдуу көрүнүш кылып сунушту. Ушунун натыйжасында мушриктердин кутургандарын кошпогондо көбүнүн көңүлдөрүндө ыйман менен исламга чоң кызыгуу, аруу-арзуу ойгонду. Мекке багынтылы электе эле элдин көпчүлүгүнүн көңүлү багынууга даяр абалга келип калды. Аба, абаке. Расул акрам сахабалары менен Меккеден чыгып баратканда артынан Аба, абаке деген наристенин үнү угулду. Бурулуп карашканда үндүн ээси шейиттердин мырзасы Азрети Хамзанын жалгыз кызы Умама экенин көрүштү. Ал Меккеде турган. Ал мени бул ширк жайынан куткаргыла деп жардам сурап жаткансыды. Ал эле эмес, бүткүл Мекке бир ооздон бизди таштаба деп ушул бала менен бирге жардам тилеп жаткансыды. Жүрөгү сүйүү менен ырайым дарыясын чагылдырган Расулу акрам артка бурулуп, балапандай баланы колунан жетелеп Мадинага ала кетти. Пайгамбарыбыз Сарифте. Расулу акрам сахабалары менен Меккеден чыккан соң Сариф жергесине токтоду. Ал жерде Азрети Маймунага үйлөндү. Мадинага кайтыш. Пайгамбарыбыз кечке жуук Сарифтен чыгып, түндөрү жол жүрүп олтуруп, Зулхиджа айында Мадинага келди. Азрети Хамзанын кызы Умаманын Азрети Жафарга тапшырылышы. Азрети Хамзанын Салма бинти Умайстан турулган кызы Умама Мадинага алынып келингенде тартышуу чыгып кетти. Пайгамбарыбыз Азрети Зайд бин Хариса менен Азрети Хамзаны бири-бирине бир тууган жарыялаган. Азрети Зайд мына ушундан улам шейит болушунан кийин Азрети Хамзанын балдарынын камкорчусу жана көзөмөлчүсү экенин айтып, бир тууганымдын кызын карап, көзөмөлдөгө мен ылайыктуумун жана акылуумун деди. Азрети Жафар муну угуп, Тайежеда эне болуп эсептелет. Жубайым Эсма бинти Умайс Умаманын тайжеси болот. Бул жагынан аны карап көзөмөлдөгө мен ылайыктуураак жана акылуураакмын деди. Азрети Али болсо буга өзүнүн ылайыктуураак экенин айтып турду. Авамдын кызын мушриктердин арасынан сууруп чыгып алып келген менмин. Силер ага туугандык жактан менчелик жакын эмессиңер. Аны карап көзөмөлдөгө мен силерден да ылайыктуу жана акылуумун деди. Маселени жыйынтыктоо Азрети Расулуллахка калган. Эй Зайд, сен Аллахтын жана Расулунун досусуң. Эй Али, сен да менин иним жана жолдошумсуң. Эй Жафар, сен да мага табият жана ахлак жактан көбүрөөк окшосуң деген соң төмөнкүчө чечим чыгарды. Эй Жафар, Умаманы карап көзөмөлдөгө сен ылайыктуураак жана акылуураксың. Анткени анын тайежесине үйлөнгөнсүң. Аял киши тайежесинин жанында да атасынын эже карындаштарынын жанына да никеленип бара албайт. Азрети Расулуллах бул өкүмдү чыгарганда Азрети Жафар сүйүнгөндөн тура калып пайгамбарыбызды айланып бир буттап секирип кирди. Расулу акрам, эй Жафар, бул кылганың эмне деп сураганда Азрети Жафар, о Расулуллах, хабаштар сүйүнүшкөндө падышаларына ушинтишчү. Нажашида кимдир бирөөдөн ыраазы болсо туруп ушинте башташу деди. Хижраттын 7-нчи жылынын бөлөк маанилүү окуялары. Азрети Умардын Турабага жөнөтүлүшү. Пайгамбарыбыз Хавазин уруусунун 4 уругу Мадинага болжол менен 10 километр алыстыкта жайгашкан Тураба өрөөнүндө чогулганы тууралуу кабар алды. Ал уруктардын бири
Sa'd bin Bakir uğulları Haybar cöğütlerinin hicrattın 6. yılında Madinaga jasay turgan baskınga jardan berünü uwadalaşkandardan bolçu. Mından ulam Rasul ve Akram hicrattın 7. yılının Şaban ayında Hazreti Umar'dı 30 kişilik asker bölükkö başçı dayındap Turabaga jönöttü. Düşman mücahitlerden gele jatkanın ugup kaçıp ketti. Al jerge bargan İslam bölügü hiç kimdi joluktura albadı. Hazreti Umar kol astındagı bölük menen al jerden Madinaga jönödü. Jadır degen jerge gelgende yol görsötküç oşol jerdegi Hasma uğuldarına yürüş jasoonu sunuştaganda Hazreti Umar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem alar menen salgılaşumdu buyurgan emes dep jawap kaytardı. Hiç kanday salgılaşbay Hazreti Umar asker bölgü menen Madinaga kaytıp geldi. Hazreti Abu Bakır'dan Havazinderge jönötülüşü. Bir jağınan karaganda Hazreti Umar'dan Turabaga jasagan jürüşün jıyıntıktap koyu üçün bolgon bul jürüştü. Paygamberimiz kayrele Şaban ayında Hazreti Umar kaytkan soň Hazreti Abu Bakır'dı Najit aymağındagı Havazinderge çabuul jasoogo milgettendirdi. Asker bölügü menen Havazinderden jurtuna bargan Hazreti Abu Bakır alarga kapiletten kol salıp, kebirin öltürüp, kebirin tutkundap Madinaga ol jolu kayttı. Aban bin Said bin As'tın Musulman boluşu. Aban bin Said bin As, Paygamberimizin tuğanı olçu. Tegi Paygamberimiz menen babası Abdumanaf'ta biriget. Atası Abu Uhayha Kurayş müşriklerinin tövöldörünün bolçu. Hudaybiya jürüşünün murda Aban soğuda işleri boyunca Şam'a vargan. Al jerde joluğup kalgan bir popton men Kurayşmın, arabızdan biri çıkıp paygambarmın dep jatat. Buğa oyunganday dep suray. Pop, anın ismi kim de? Aban, Muhammad dep jawap bergende pop, koya tur, saga anı sürettöp bereyin dep Rasul-u Akram'dın gevete geçbirin, ahlağın, sıpatın, ata tegin aytıp berdi. Aban, paygambarımızın tağ ele al sürettügündü ekenin aytkanda pop, anday bolso Allah'ka kasam içem, al en oğulu Araplarga, andan soñ jer jüzünü başçı bolot. Sen al çınçıl zatka menden salam ayt deyt. Oşondon soñ Aban Mekkege gelip bir kança teriştirüü, suraştıruulardan kiyin Hicrattın 7-nji jılının başında İslamiyatty kabul aluu abroyuna jetet. Hazreti Umar'dan Jamila binti Sabit'ke üylenişi. Hazreti Umar Al-Faruk Hicrattın 7-nji jılında Madinalık Müslüman Sabit bin Ahlak'tın kızı Jamila'ga üylendi. Murdağı ısımı Asiya bolgon Jamila ayım Paygamberimiz göçüp Madinaga gelgende ağa birinci ant berip Müslüman bolgon 10 ayaldın bir ele. Hazreti Umar üylengen soñ anın ısımın jaktırbay Jamila de özgörttü. Birok al anı kabul kılgısı gelgen jok. Apası koygon ısım menen çakırılgısı geldi. Avaldı Paygamberimizga aittirdi. Hazreti Rasul-u Akram'a Allah Umar'dın tili jana jürögü menen ekendigin bilbeysiňби dedi da senin ismin Jamila dedi. Hazreti Umar Al-Faruk radıyallahu anh'ın Asım attı oğlu mınaşol Jamila ayımdan düynöge gelgen.